Қазат Ахматов Экі сап өмір повесть Үң қоштып аудиолоштурган әрнес қияз. ал кезде ұландардың өмір баяны қысқа дептердің жарым барығына чыға бербей сөздері түгеніп қалчу. мен жеті жашымдан баланча орто мектебине аны бир миң тогуз жылында бүтүрүп чыктым бир миң тогуз жүз элүү бешинчи жылдан бери комсомолдун мүчөсүмүн ата энем баланча бастанча Бұл ушул аздыгына уялышат анан окучулук жапсар уч менен мажүрөө күңүрт чекитти аягына алышаттағы. салышат дагы өткөн өмүрдүн ошол кичинекей үзүмүнүн акты карасына шек урбай кимге болсо да узатып суна бермей анда бар тең ошентип бир кишидей таңда бир туруп кечте бир жатып мектепке да каз катар баса бир келип окшош болушчу өмүр баяндары да бир кишиникиндей окшош эле кийин мына азыр саңор түлөк жигиттердин ар кимиси өз өз өмүр баянына кимиси үч кимиси төрт сап кошуп жаза турган болушту бирок анткен көпчүлүгү эмес көпчүлүгү экиден гана сап жазышты ошол бир кездеги Oh, josh, қысқа өмір баянға. Құрылыш бригадиринин ата жотосына чейін жеткізе налат бағыштап, асек төмөндө ылай аралаштырып жаткан а биз төртөөбүз тамдын кырында күнөстөп отурат элек аңгыча суу соолуп калды о э бутуң сынган тозокко дагы жыра тартып кетти ким болсоң ал бол жетип барып жүлүнүңдү үзө чабам кудай бар асек, жаны ачыгандан бети башын өрүктүн кабыгындай бырыштыра айкырып жулкуна суурулуп чыкты да тушалуу турган тулпарды көздөй ат койду тыртайган арык шыйрактары менен курсакка дыбырата тепкилеп тушамыш жип менен башка көзгө койгулап жатып бол қойған эткел жаныбарды ақыры басуға аргасыз кылды ал тулпар биздин бир атты араба экспресстин ыйык камбар атанын кара кашаң бирок анын мүнөзүндө мүнөз жоктур үркпөйт теппейт ачып арыктабайт да эч убакта чуркабайт биздин комсомолдук жаштар бригадабызда болгону беш киши анан ушул бир аттык араба ишибиз болсо жайкысын кашарнын курулушу а кышкысын азырынча белгисиз төртөөбүз мына ушул эле өткөн жайда онунчуну жаңы бүткөнбүз асекти ичиңерде бир билерман болсун деп колхоз чектеген биздин бригадага жашы улуу бирок качан кайсы окуу жайын бүткөнүн айтпайт дегинкиси курулуш ишин мыкты билет өзү кыскасы төртөөбүзгө ошол асек башчылык кылат анан дагы тулпардын экспресстин ээси асек өзү болор болбоско ширеңкедей дүрт эткен кызуу кандуу жеңил жигит анчалык деле мен деп кекирейбейт дегинкиси бирок ишти оюндагыдай бүтүрбөсөң жарым саатка бир жеткидей демди өпкөсүнө илеп алып туруп ой да калайман масала сөгүнүп кое берет деңиз куда кандайды укпасын ошондон кийин көржемелеп сүйлөбөйт бирок бир жакшы жери күрөктү колуңан жулуп алат дагы жалган ишти бүткөрмөккө киришет азыр биз ошого жыргап а дегенде э ә, кыскасы кептин башы мындай жогорку окуу жайына өтүш үчүн милдеттүү түрдөгү эки жылдык өндүрүштүк стаж деген сөз дал ошол биз онунчуну бүтөрдө чыгып калбадыбы бир күнү мектепке келсем чуу сен кайсы окууга бармак элең сельхоз же колхоз деп койдум ал кезде ошентип коймой өзүнчө бир мода эмес беле баракелде анда эмесе селхоз дегенди мындан ары бүбү чоң энеңден башка уозбай эле кой ушундай деп кеңеш беришти мага балдар азил кылып күлүшкөн менен жүздөрү ызалуу сөздүн чыны кыялдарга дилгир болуп калган көкүрөгүбүздөн бир нерсе үзүлүп калгандай болду сууз жүрдүк окуунун рахаты аттестатқа жетпей эле муздаган өңдүү өчкөн сымал ары сүйлөдүк бери сүйлөдүк бирок пайда эмне андан айла жок көндүк күндөр өтүп аттестат алар мезгилде комсомолдун ураан чакырыктары биринин артынан бири келе баштады жаштар бир тууган колхозго мал чарбасына курулушка дейт туш туштан насаатчылар келіп біздің арабызга насат иштерин жүргүзө кетішті колхоздағы алуға мал чарбасына баруға үндөп жүрүшөт бизди э жолдош насаатчы бизди үгүттөп эмне кыласыз біз ансыз эле мақұл болғанбыз а көрөк башка жаңылыктардан кеп салыңыз деп кимдир бирөө кыйкырып калды ичибизден аңгыча үгүтчү ага буйдалып калган да жок биздин акыл эстүүлүгүбүзгө бүгүнкү күндүн талабын туура жана терең түшүнгөнүбүзгө ыраазы болгондугун билдирди да отуруп калды ошол күнкү чогулушта биздин анын он үч баласы он кызы тең жара бөлүнүп комсомолдук эки курулуш бригадасы болдук да калдык кыскача баян ушул азыр эми мен мухтар нурмат анан сейит лирик төртөөбүз жанагы албуттанган таңдай асектин карамагындагыбыз тээ баштагы түзүлгөн эки бригададан ушул төртөөбүз экинчисинен үчөөбүз калдык азыр бирок ошол бир кездеги анын жыйырма үч кыз баласынын мына азыр ушул окумда кимиси кайда эмне кылып жатканын сары эсепке салып күндө үч кайтара эсептеп турмай бүгүнкү күнгө алганда он кыздын үчөө фрунзеде жемпетте экөө тигүүчүнүн окуусунда төртөө турмушка чыккан бирөө учук оорусу менен ооруканада жатат врачтардын айтымына караганда ал дарттын азыр деле эч коркунучу жок экен кыздар маселеси мына ушундай болуп калды көрсө эки жылдык өндүрүштүк стаждын аларга тиешеси жок болуп чыкты кийин ичибиз күйбөй койгон жок күйдү өрттөндүк бирок ага болбой эле онду бүтөр замат шаарларга жүрүп кетишти кыздар кыштак ичи аларсыз көрксүз каңгырап бош жылдызыбыз такыр эле жерге түшүп жадесе десе короодун кыйкырганына же сааттын чукулдаганына да кыжыр кайнайт ал аз кышка тарта оқуға өтпөй жоодур көз кыздар биринен сала бири күйөөгө зып кое башташпаспы ошенткендердин ичинде менин да сүйлөшкөн кызым бар эле анын атын айтып эмне кылайын эми бирок кыш бою катуу жапа чектим сөздүн чыны бушайман жүрөө жүрө кээ күндөрү тура калып күйөөсүнөн кайра жулуп келем деп жулкуна да кетчүмүн акыры жазга тарта сөөк жукара түшкөн кезде сүлдөрүм өтө эле азып кеткен болуш керек боору ооруганына чыдабай сейт, лирик мага деп ыргурап жиберген эле сүйгөн сүйбө сыйлабагын сыйлагын булактай сол булбул болуп ыйлагын миң жыл жаша миң жыл бою боздогун бирок кантет гүл үзүлгөн соего азизге окшоп кайра колду созгонуң сейит ошондо мен үчүн жараган ыр жазды эле чынында андан тышкары ал мени кара сөз менен сооротту ардантты акыры мен ошого уюдум унуттум кызымды унутпадым го эстебөөгө мажбур болдум кыскасы анын үстүнө менден башка да ошентип таалайына таш түшкөн экөө бар эле алар күйүп бышмак түгүл кайра кудуңдап жүрүштү кутулганыбыз ырас болду деп кыздардан анысына мен ишене берген жокмун деңиз айла кеткенде эле бир айткан сөз да же мындайча айтканда кайрат кылгандык болбосо эки үч жыл катары артынан безе жүгүрүп жүргөн кыздан ким эле кутула жадасын мына ушул кыздар жөнүндө мындан көп сөз жок а балдардын жөнү башка болду жетөөбүз колхоздобуз дагы эле төртөө аскердик милдетте а бирөө профессордун баласы жөнүндө айткым да келбей турат ишенсеңиздер бирок айып балада эмес профессор атасында болчу айылда өскөн бала ак ниет чынчыл эмгекке жөндөмдүү болот деген өзүнүн илимий көз карашы боюнча ал кичинекейинде эле уулун биздин айылдагы чоң атасына жеткирип берген имиш аонду бүткөндөн кийин комсомолдун чакырыгына карабай эки жылдык стаж жөнүндөгү токтомду бузуп уулун зордоп сүйрөгөн бойдон политехке отургузуп койду эч кимибиз ага терикен деле жокпуз илимпоздун кылган ишинин баарысына илимий көз менен карабаса болбойт да демек айылда өсүп окуш жакшы иштеш жаман биз профессорго таарынып ушундай деген илимий жыйынтыкка келдик да жөн болгонбуз эми сөздүн башы башталган жанагы биз куруп жаткан кыштоо кашар болсо башка тоолордон бөлүнө кыштакты көздөй созулуп барып токтогон ташы жок боз тумшуктун чыгыш тарап шилисинде жайыкта дал ушул түзөнгө саласыңар эки айдын ичинде үстүн жаап кетсеңер сыйлык деген болчу башкарма өзү кум кайрак түзөңдү арыштап көрсөтүп андан бери эки эмес төрт айдын жүзү өттү кашарыбыздын үстү жабыла элек боору да элек иш жаман арабыз ырксыз кудайдын күнүнө бир чатак кашарды адеп сала баштаганда чатакты дайыма андай эмес мындай жаса деп асек өзү чыгарат эле бирок ал чыгарган жаңжалды биз төртөөбүз жаңжал ордуна эсепке алчу да эмеспиз анын баарына теригип отурсак чач кирпик да жеткидей эмес саны бар сапаты жок жадесе түшкү дем алышта көлөкөлөп жатып чыйт түкүрүп койсоң да асектен кагуу жеп калууга болот чыйты жок эле түкүрсөң эмне түкүрүгүң жерге түшпөй калабы уктап бараткан кишини чоочутуп дейт мурун ошентип түштө бирден тук этип алар элек а кийин чатакты биз чыгара баштагандан бери баарыбызда уйку жок чын калысы биз көтөргөн маселе асектикиндей баланын оюна эмес белсендүү ырас да эки айдай иштеп тапчу эмгекти кимдин айынан экенин ким билсин төрт айда иштеп таба албай же үйдө жок же тойдо жок саандалып жүрөбүз мурда кашар тез бүтсө экен деп дилгир болчубуз канча кылса да комсомолдук бригада эмес белек а кийин төрт булуң тамы туруп үстүн жабышка келгенде башыбызды ташка урсак да жумушубуз илгери жылбай койсо болобу иштин токтоп жатканынын себебин асек бизге сөгүнүп да жалбарып да түшүндүрүп көрдү э макулуктар түшүнөсүңөрбү айткан сөзгө колхоздо азыр бир тиликта тактай жок кашар эмес курулуш бригадири карыпжан өлсө шаты жасай турган эки союл табылбайт айткан сөзгө түшүнөсүңөрбү оңылдар, да — дейт ал биз чатак баштаган сайын кызыл күрөө болуп айкыра а биздин аны түшүнгүбүз да келбейт авторучка жоқ деп өз кезинде аристотель колун чөнтөгүнө салып жүрө берсе поэтиканы ким жазат эле деп төртөөбүз кайра жабыла кол салабыз ага антке менен акыр аягы асек, асек деген кылбай коебу эмесе ошол аристотелиңе барып тактай сурап келгиле бе бежиребей деп сөгүнөт басып кетет андай күндөрдү төртөөбүз асектин бизди башкаруудагы жетекчилик методун аеосуз сынга кейип кепчип отурабыз да кеч бешимде экспресске түшүп алып айылды көздөй жылып жөнөйбүз жайлы жайлата ошентип илең салаң болуп жүрүп сокмо менен салынган төрт булуң кашарыбыздын ички бетине жети түркүк орноттук тандын кырына үзүк чолок кыртыштардан ташып келип тизимиш эттик эми түркүктөн түркүккө жете тургандай үч метрлик устундан жыйырмадайы анан устундан тамга арта алынчу дагы бир топ шырык жыгач тактай эң акыры шифер керек ошолор болсо эле кашардын үстүн жапмакпыз анан ичи сыртын шыбай салыш беш мүнөт Қороны чыгыш тарап булуңунда чабан үчүн деп койгон эки бөлмөлүү там да бар бирок анын чатырын жабуу астын тактайлоо эшик терезесин айнектөө жагдайы биздин асек тарабынан о дүйнөдө да жүзөгө ашыра турган көрүнбөйт дегенде малдын үстүн жылуулайлы чабан үшүсө отко жылынып тон жамына турар деп айткан имиш башкарма аны уккан күнү да төртөөбүз тең өпкөбүз көөп гезитке фелетон жаза турган болгон элек асек да бизге дитин кошкон болчу а кийин эмнегедир эле жазбай калды фелетонду кыялы ушак айың сөз болсо керек деп эки анжы болдук көрүнөт анын үстүнө айрымдар кээде калптан эле башкарманын этегине калбыр байлай берет эмеспи ошенткен бозогорлордун бир даарын биздин курулуш бригадирибиз карыпжан баштап ала турган атаңдан көрү парт билетим гана болсочу небак эле ордуна отуруп калбайт белем деген айылдагы үчтүн бири ошол биздин карыпжан бирок ал ошонун эртеси эле башкарманын алдында ашпоздой эйле чуркап элпектеп кала турган бир гана асек ошол сөздөргө жин ургандай айкырып каршы чыга турган өзгөчө ошол карыпжандын башкарма болот элем деген тилегин уккан күнү керели кечке тыным бербей бизден чыгарган эсесин сенин сумурун ағатайың жөндүрөк болгондо гана ушул жайда бир эмес эки кашарды бүтүрбөйт белек башкарма болот баға имиш дагы ынтыккан шайтан падхалим тряпка деп ал биздин ичибиздеги нурмат деген бир мүчөбүзгө атылып тийген болчу экспрессте келе жатып нурмат карыпжандын бирби же экиби ата өтүшкөн туған экенин билчүбүз биз курулуш бригадасы болуп бириккен адепки күндөрдө карыпжан байкем антип карыпжан байкем мынтип деп деле оозунан түшүрбөй кеп кылып кала турган ал а кийин көп өтпөй эле баарыбыз тең өзгөчө асек ошол карыпжан менен тил табыша албай кезиккен эле жерден ыркыраша турган болуп кеттик ошондон кийин нурмат да оозун тыйды карыпжан байкеси жөнүндөгү сөзгө сыртын салып такыр аралашпайт кыскасы эки тарап болуп жаакташа кеткенде ал төө көрдүңбү ве жок бээ көрдүңбү жок үңкүйүп отуруп аны отурган баарыбыз менен жекелеше кер муру айтышып кула жердесин тарпаңдата урдуруп жан кеткен соң о көпкө дүпөйүл тынчтык өкүм сүрүп дымып отурабыз жалпыбыз кээ күндөрү же жөн эле нурматка көңүл улаган болобузбу же иштин жайы чын эле ошондойбу билбейм айтор карыпжанда эмне жазык колхоздо курулуш каражаты чынында эле жок да демиш болуп калчубуз асек ага да көнбөйт өжөр табыш керек жок болсо ошон үчүн аны бригадир деп койгон сүйлөсө оозун толтура мен табам мен бүтүрөм мен айттым мен мен деп көкүрөгүн койулайт карагай тактай дегенде ал теэ фрунзеге ошко чейин барып келип жүрүшөт а биздин төрө мырза балыкчыдагы базага барып койбойт бутуң үзүлгөн шайтан десе бизге эле чоң корсуздап чатактын болгон ушул кашардын сарайын жабышка жыгач таш жок колхозда жок болгон соң курулушту токтотуп бизди башка ишке которгула десек карыпчан тим эле асман айга түйүлөт тиги жактан текшерүү келип калса кашардын курушун токтотуп койдуңар деп билесиңерби эмне кылат дейт ал бол қойып туруп алып эмне кылат деп, деп биз ого бетер кекерлеп жабышып калабыз да андайда кайра асек ғай болсо токтолбой эле ошол тиги жактан келип кала турган немени кошо кошуп туруп жер аламдын баарысын бадыратып жатып калат ошенткенде кээде карыпжан ыраазы болуп боорсулдап күлүп калар эле а кээде э койсоңчу асек оозуңду басыраак сүйлөп эл күлүп койсо эле менин сөгүнгөнүм кызыг уулат экен деп жүрсөң керек кичине бой токтотуп жөндүрөөк жүрбөйсүңбү жулкунбай акашардын курулушун токтотот деген оозуңардан айласын райкомдун плени мында карап контролго алынган иш бул өзү силер аны тамаша көрбөгүлө коен жүрөк башкарма андай калпыс ишке барбай калсын катыгүн көп эле так мазалабай андан көрө табылган жеринен экиден чырпык сүйрөп келсеңер дагы эптеп ишти илгерлете бергиле давай кыймылдагыла урушта туруш жок дейт да атын моюнга бир салып са кетип калат ал кеткенден кийин асек күйүп бышып ызырына керели кечке бушайман бир туруп колхоздун правлениясына маселе коймок болот бир туруп раисполкомго кат жазчу ниетте айтор колунан баары эле келчүдөй бирок эмнегедир тартынчыктап өзүнчө эле мүчүп кала турган кайра биз да күн өткөн сайын ошол данексиз кыжы сөздөргө көнүп бышык улак ашмалтай болуп бараткан өңдүбүз айла жок бекерчілік. бекерчилик бекерчиликтин жанга залал деле жок деңиз бирок сөздүн чыны сейиттен башкабыз жада өлө турган болдук сейит ыр жазат ошон үчүн аны лирик деп ат коштотуп койгонбуз ага жумуштун болуп турушунун анча деле зарылчылыгы жок бекерчилик канчалык узак болсо ошончолук анын таланты ташкындайт кашардын артындагы эски алычтын угуна өскөн жапан сөгөт талдардын башын ийе кемселин айкара жаап алып ал күнү кечке көлөкөлөп гүл ыр жазат биздин ага жакындап барып жолтоо кылышка дитибиз барбайт болгону алыстан туруп э сейит канча ыр жаздың бол тезирээк жаз деп үн салып коебуз кезі менен кандай айткан менен да сейиттин жазғандары биздин ушул кичинекей топ үшін чоң каниет эле а кээ бир ырларычы кадимкидей адамның көңүлүнө қуаныш козгоп өзүнчө жанды дел өрүтүп ички дүйнө деп коет эмеспизби ошол ички сезімде ой кыялды оболдото тұлқы бойду бир башкача қалқылдатып көтөрүп кете тұрған сейит аны менен да иши жок биздин андай жаз мындай жаз деген көрсөтмөлөрүбүзгө мыйыгынан күлүп коет эле кайра эле болбой өз билгенин арман муңга толгон түшүнүксүз бир сырлар өтөлбөй калган үмүт кол жетпей турган сүйүү жөнүндө жазат да жатат ошентсе да эч максатсыз күнгө какталгандан көрө сейиттин ырын күтүп чөп бол отурган жакшы анан ошол ат кулак кокондун жалбырактарынан күн өткүс жоностоп жапкан чөп алачыктын ичине чогулуп кирсек эле картага кирип кетебиз асектин төрт түлөк болгон атлас картасын туз чыкканчакты көк жиберге жая чапкылайбыз дагы андан соң уйкуга кетмей а уйку деген нерсе бизде уктап түгөткүс эртерээк ойгонуп калганда сейит лириктин ошол күнкү жаралган ырларын ары сала бери сала тектеп туруп анан кетебиз а кечирек ойгонгондо көзү башты ушалаган бойдон түз эле тулпарды көздөй жүгүрмөй аныбыз кечки кинодон калбайлы деген аракет асектин жаната суолуп калган суу башына кеткенине бир далай болгон төртөөбүз болсо ар ким өз билген секетбайыбызды мурун алдынан кыңкылдап ырдап чака чакаларыбыздан ылай катып кете электе деп качардын күнөс жапкы там бетин кара шыбактап жатат элек ушундай кылып жумушту асе көзү бөлүштүргөн эң сонун тыпын аралаштыра ылай жууруп аны үч кайтара деп оодарып ийлеп туруп биздин чакаларга салып беришти өзү алган а биз даяр ылайды мастерок менен сузуп алып там жава жаба чалпылдатсак болгону жан кейбейт анын үстүнө күзгү сугат башталып суу тартыш эле чоң сайдан бөлүнүп бизди көздөй келчү бир жеңдей сууну улам көрүнгөн сугатчы жыра тартып суу койбойт суу өксүгөн сайын асек өзү те төө өйдөдөгү итмурун аралашып чыдырман өскөн тикенектүү бадалды көздөй чаба турган жыгач ошол бадал ичинде эски уй короонун кечмелигинде көмүскө бирок бу мураптар суугатчылар үчүн миң сада болгон ошол чоң сайдык ичи жадыбалдай жат белем биздин ууру жыганга буйдалбай эле чаап жетип барышат да эңшере тартып кетишет чынг алыска келгенде биз деле колхоздун ишин жасап жатабыз биздин деле бир билекте суу алууга акыбыз бар болчу аны айтсак суугатчылар болобу кайра бизге кол кезешет боорун шыбаганды коюп чатырын бүтүрсөңөр боло алды менен мына суук да түшүп калды алдагычы чампалаган ылайыңар эртең эле коңторулуп түшпөйбү оңбогон гана шалтак мурундар силерге эмгек күн табыш эле керекпи болбосо иштин жайын кичине бир ойлонсоңор боло же боорун шу алып эле үстү жок короого бешөөңөр кыштаганы жүрөсүңөрбү ыя сууну бөлө тартчы болгула ана мен силерге аз эзилди көрсөтөйүн алардын мунусу да бир эсептен туура чындык сарайын жаппай туруп караш шубактан жөн эле бир убара болгон жумуш андай деле курулуштун расмосунда жок нерсе а бирок жыгач таштын айласы табылбаган соң бекер колоктоп жүрбөй шыбагын бүтүрө бергиле деп жакында эле карыпчан буйрук берип кеткен болчу жаман буйрук болсо да айла жок аткарып жаткан элек сугатчылар аныбызды кайдан билип коюптур дейсиз карыпчандын бүтүмү ушундай эле десек алар анда такыр эле чалкадан кеткен турушат кыскасы алардан суу талашып алыш төртөөбүздүн колдон келбейт ошон үчүн ачек дайыма өзү чабат жыганга а кимдин ким экенин сугатчылар да түшүнбөйбү асекке лам деп сөз кайтарышпайт ушу саам ал эмнегедир кечикти өзү келбесе да жетер менен жыгып жиберген суусу келет эле эмдигиче суу да жок асек өзү да жок чакаларыбыздагы ылайды шыбап бүтүп бир бирден тамеки түтөтүп болгон соң биз кооптоно баштадык суугатчылар менен жаакташа кетип алда эмне болуп жүрбөсүн деп баарыбыздын ниетте пайда боло баштаган жаман ойду биринчи айтып жиберди аңгыча сейит төртөөбүз тең тамдын кырына секирип чыктык бирок ал жерден жыгач бою көрүнчү эмес тыпын аралашкан бозчаң кылылайды там бооруна чалпылдата чаап мастероктор чакаларга тийип калдырап ай уй деше бакылдатып иштеп жатканда чоң өрөөн сайдын ичи ушунчалык мемиреп тынч экенин байкабаптырбыз десең азыр төртөөбүз тамдын кырында асек кеткен жогору бадал жактагы дымып карап турсак кулак мурун кескендей тунжурайт айлана ошентип ээн сайдын дымыраган тынчтыгын тыңшай берсе киши өзүнөн шектене турган экен кой отырла басалычы деп адегенде нурмат анан баарыбыз тең кол таяна там кырынан далп далп секирип түштүк да бүрү жерге сапырылып каңыл жарды куурган эрмең куурайды аралай жогорулап жөнөдүк кадамы улам илбериңки отуруп көп өтпөй балык жон тарткан өйдөлөшкө чыга келдик эле дагы эле кыбыр эткен жан көзгө чалдыккан жок мухтар ышкырчы дедим мен андан башкабыздын ышкырык ышкырыкка деле окшошчу эмес баш бармагы менен ортон колун тил учуна кармай калып мухтар тызылдата бир ышкырды де мемиреген жылға жыбыттуу сайдын ичи тең жарыла бергендей чуу түштү да калды тулпар деп ошол арада сүйүнүп кеттик баарыбыз тең тулпарды жоготуп қайра тапкандай кайран неме ай ышкырыктан селт этип сергегин карады эле адатынча үргүлөп өлүк уйкуда турса керек биз нурматтын сөзүнө кошулуп ошол уй короонун жөлөңкө таманынын артында туруп ышкырыкка баш көтөрө калган тулпардын сергектигине ичибиз элжиреп күлүп калдык анан асек э асек деп эки кайтара үн салдым мен эмне дарылдайсың ай бир пастан кийин уй короонун капсы бир булуңнан баш көтөрбөй туруп тфүй ә, жүргүлө кайттык тамдын түбүндө отурган немени издеген биз да бир акмак экенбиз издегенибиз го издеген асек ошону түшүнөт дейсиңби ээрчишип мындай эмне келдиңер деп ага да кечке кагынат эмеспи биз жарабаган иш жасап алганыбызга ошентип кейип кепчип жондон кайра түшө бергичекти асек кайрадан үн салып калды эй бери, бери келгиле дейт ал Каңгырылып, кыжынып жатып айтор көптө араң кайрылып бардык окшойт көрсө ошондо асектин чакчадай башына кийин өзүн да бизди да нечен азап мүшкүлгө салган ошол оңбогондой ой түшкөн экен андай залақабылорын андағайдан анда кайдан билет ой бизге да дароо эле жага түшпөспү асек гений азамат дедик да өзүбүз жоктон тапкан ошол жаңы ишке ушунчалык дембе дем киришип кеткен экенбиз тим эле чаң асманын түшүрдүк ылдыйда ат салыша жүгүрүп барып күрөк кетмен айры балталарыбызды бүтүндөй сүйрөп келдик да эски уй сарайдын үстүн буза баштадык сарайдын качан кайсы жылы салынганын билбейт бирок ал жерге үч төрт жылдан бери уйчулар жайланбай да кыштабай да калганын болгону ар кыш сайын темир аяз боло калганда бир ай жарым ай көрүнгөн ирик короо кире калып башпааналап жүргөнүн асек билет экен анын үстүнө эскилиги жеткен короонун үч тарап тамы жер менен жексен болгон айлана тегереги аңылдап ашық. тоо тарабындагы тамына арта салынып үстү алты гана талчырпык менен топурак аралаштыра жабылган бастырмасы эле калган экен анысы да тамтыы кеткен эски шапкенин кырындай самсаалайт бизге ошол төбөсү эски үзүктөй тытылган бастырманын түркүк тирөөчтөрү узун туура салынган жумуру терек шырыктарынын чирий элек жөндүүлөрү керек болчу кароосуз калган сарай болгондон кийин бузгандай бузуш керек деген ишенимде жумушту өлчөсү жок қаты баштап алган экенбиз күн бешимченде бешөөбүз сарайга жапырт кол салып адегенде үстүндөгү тал чырпык чөп чаар топурак аралаша кат кат болуп саңырсып чирип қалған жабысын сыйрып ыргыта баштадык камсоо жерінен екі челіп ыргыткандан қалғаны, айрыға келбей шакел топырақ аралаша сапырлып, бер заматта сарай үсті аламат болды да қалды. бешөөбүз беш бурчунда башы өзге қарабай, челіп чапчып жатабыз үстібіз қат қабат болып торқо чаң ойдо бір чоң майдан соғышты башқарып жүрген немече ошол чаң тополоңдо асектин эле үнү бир анда мындан чыйылдап өзүнчө эле ала э көзіңді көзүңдү аркы акынды айрың менен капталга бычып алба сыртка ай сыртка ыргыт кыктын баарысын топурак басып калмай болду сыртка ыргыт окей ой сыртка ыргыт дейм алаңгыча анын үнү мага жакын эле кулак түптөн безеленип калганы баспа баспа берки чирик устунду тарт бутуңду мен кызыган денемди сал кармай калып кайсы бутумду тартарымды ойлонгучакт болбой алдымдагы чирик устун карсынып бир капталыма ооп барып чалп бурулдум сол бутум сарайдың үстін тешіп өтіп салаңдап илинип қалды бозала ала мені қолдан буттан тартып көтеріп жатып асек күліп та тилдеп та жүрөт аны көріп мен да күлөм ана мен үйде болып тұрған соң экөөбүз тең қалдық. калдык жоон бір бир сөмөйдөй етім этим шым пымы менен кошо жыгачтын уурчугу ешіп кеткен екен. шүйшүңдөгөн ысыккан тіземден ылдый жаба берді. ошентип менин саатымдан жумуштун қызу ырғағы бузулуп сарайдын үстүндөгү жыгач ташты берки жаңы кашарга жеткире албай калбадыкпы ал күнү антсе да кызыл күгүнгө чейин айгышып жатып менден башка төртөө эле нечен мүшкүл нечен ак сүт саан өнөктүктү башынан өткөргөн ошол бир кездеги колхоздун айтылуу уй сарайын ыдырата сөгүп жиберишип устун тирөөчтөрүн эки үч чөмөлөгө жыып салышты болгону түбү чирий элек эки кайың түркүк бар экен төртөөлөп жөлөгөндө да башына аркан чалып тартканга да оңкорулбайт акыры кара күгүм кыстап келгенде жумушубуз токтоду мухтар ары атты алып келип тамга тартчы деп ал күнкү жумушту токтотту асек каш карайып кеткен төртөөлөп жөлөп таяп жатып мени тулпарга миндиришти эле жүз төмөндөн кайра кулап түштүм болбойт экен андан соң асек нурмат экөө колдору арчындай көтөрүп алышты мени арабага жеткен соң ырдыбанга толо калың төшөлгөн жыттуу көрпө кара беденин үстүнөн сулап калдым жылып жөнөдүк тигилер жабыла кыйкырып чучулагангабы же жонуна кадам сайын жабыша калып жаткан асектин уу камчысын сезип баратабы айтор тулпардын адымы тыңыраак дөңгөлөктүн дүңгүрөгөнү да күндөгүдөй эмес ыкчам бечара тулпар анан кантет эле балким ал да менин жаратымды көргөндүр онтолоп кейигенимди уккандыр мага көрсөткөн тез жардамын аябай эмнеси болсо да болгон бүткөн арышын кере таштап баратат желбеген менен антсе да асекке жакпайт ал кем таалай жаныбар айла канча кожоюн кожоюн да тилдейт сабайт ашатат баарын көтөрүш керек баарына чыдаш керек мына бешөөбүз бир бригада болуп кошулгандан бери жаз өтүп күз да айланып баратат ошондон ушуга асек аны бир ирет тулпар деп оозанып койдубу жок качан болсо э ә, ырысы жок дойурмат тукуму кашаң доңуз деп чыртылдаганы чыртылдаган а анын алтынга бергис сапаттары мисалы деп коелу те ылдыйдагы чоң таштын кечмелигиндеги кудума тереңге берген чукул эңкейиште башка аттарча таштуу сайга эңкилдек атып кирип кетпей арабада канча жүк болсо ошончону токтотуп чирелеп отуруп кечүүгө жай жылып киргени асектин көзүнө көрүнбөйт а тулпар ошентип тормоздуу болбогондо башка жалакай жеңил ооз аттарча арабаны эңкилдете кирип барып сайдын ташына бир уруп жүргөндө кайсы бир күнү төрт аягыбыз асмандап суу ортосунда ай карабыздан түшүп жатмакпыз сөз жок ошону да асек ойлобойт а бир эсептен мейли деңиз эмне кылса өзү билсин маа десе өтүгүн төргө илсин атаныкы арабааныкы ошентсе да калыстык керек да ар нерседе ошол кечте айылга жете бергенде асек сөз баштап биз ага макул болуп сүйлөшүп алдык уй сарайды бузганыбыз тууралуу азырынча эч жанга ооз ачпаска шерт кылдык башкарманы өзгөчө жанды бир таң калтыралы жоктон бар болуп эле кашардын үстү жабылып калганга айран эле болуп жатып калышсын мына баракелде комсомолдун бригадасы ушундай эле болмок деп уккандар да бир топко кужулдап кеп сөз кылып калышсын дегенибиз ошентип ойлоп келе берип үйгө кубанычтуу бейкам түштүм тигилер ар кимиси өз бетинче дилгирленип сүйүнүп кетишти көрүнөт түрлөрү бирок ошондогу биздин адил тилекке каршы кийин сөз тақыр башка болуп калбаспы чатакты дал ошол мен бир жумача үйдө жатып кайра ишке барган күнү бир чабандын аялы чыгарбадыбы кара терс кыял неме экен өзү жаакташкан жағынан аймақта киши бет деген асектин эсин бат эле оодарып ал түгүл аты менен омурулото демитип бир камчы менен жаза буза чапкан жүрөт ал жоругуң түшкөн аял ай жашабаган гүлапсалар уккула менин айткан сөзүмдү тиги уй короону кайра ордундай кылып жапкыла болбосо тим элеби арам каныңарды чыгарам жулкунган бул аялдын чын эле ачуусу келип жатабы же тоодо жүрүп буулуккан неме кызыбы тейде дагы эле делдейип тура берсек керек асек болсо өмүрүндө биринчи жолу өзүн өзү токтотуп чырылдабай үнүн пас чыгарып тигил теминген немеге иштин оңун түшүндүрмөкчү болуп жатты макул макул эжеке мында силер кышкысын илик киргизе коюп жүрчү экенсиңер аны түшүндүк биз аны бузуп салдык деп коелу болуптур антпесе каргалың түшкөн бир күнү силерди малыңар менен кошо басып калмак экен мына эми ордуна жаңы кашар салдык кыштагыла ушул короого кыштабай эметпейм каракчынын алачыгындай болгон ушул тоң короого кутурган ит турабы ыя алдагы көкзаңкир таштын үстүнө канткенде мал жатат я аял аттан оой жыгылып сарайдын астындагы такыр жерде тарс бир чаап алды кыктан төгүп албайсыңарбы колу бутуңар жокпу же деди асек кыжалат өңүн тырыштырып анын кыжыры как жапыз боюнан аша кайнап баратканын сезип турабыз эп адам кармаша кетпесин дегенчелик ойдо биз улам экөөнө ыктап жакындайбыз менби мен ошол мен бүтүндөй бир короонун кыгын бир короого ташыйт экенмин да э о үйүң күйгөн жубарынбектер балким силер ташып берип жүрбөгүлө ыя асек эми опол болсо дагы кармачу түрү жок өң алеттен кетип куп куу -құ. оозун ачса көмөкөйүнө буулугуп чыкпайт оңдой берді болуп дал ошол тушта аял атынын башын жулка кеткени өлүк тириңди десе жанағы перма сөрөй муну карабай жер жутуп кеткенби сени эски журтунан козгоп малынын баарын кыралы дешкен тура көрсе булар ошентип ал тартайған союл куйрук чабдар атты такым талаштыра басып басып алды да өкүрөң таска курдурган бойдон ылдый айылды көздөй кирип кетти бет алды кыязы көпкө көдері дабдар оозубузга сөз келбеди биздин кашардан бүтөлүп калган эле эски өстөндүн жээгиндеги жапан сары талдан кыйып шыралжын куурай аралаштыра боолап келип устундардын үстүнө туура таштап мына эми жер казып ылай жасаганы жатат элек төбөсү ылай менен шыбалган кашар ал кезде биздин чөйрөдө сейрек эле а биздин ушул салганыбыз колхоз боюнча баарынан жакшысы баарынан жаңысы болмок бирок тигил жинденген аял жанагынтип иштин баарын бузду да кетти бир оокумга дере ар ким отурган жерибизден козголбой тунжурадык үчөөбүз улам көз кыйытып асектин түрүн карайбыз эми алай дүлөй салып кеткен аялды эстен чыгарып ал бир кыжаалат ишке моюн сунуп калгандай шылкыйып тынч а сейит болсо жан эле жумуш токтогонун сезер менен жылт коюп өз алачыгына кирип кеткен ыр жазып жатса керек сөздүн чыны кашар үчүн жандалбас уруп күйгөн ким асек биз төртөөбүз ал жаса дегенди де жасап андан эч ким деле иштеген жерибиз жокко бирок канткен менен дагы иштин ээси асек бүтүргөнүбүз жакшы болсо даң бешөөбүзгө теп тең а жаман болсо жеме уккан дагы асек сары кайгы тартып басынган да асек ошон үчүнбү же башка да бир көзгө көрүнбөс жадемден уланбы кагынса да сөгүнсө да ал биз үчүн сүттөй таза аныкын эмнегедир кечиребиз мына азыр да кимдир бирөөбүз көңүл алаксыта сөз баштап жиберсек асекке кыйла дурус болгон турат кана ким баштайт эмне деп баштайт менимче сөздү колхоздун жетекчилери биз жасаган ишти туура деп табабы же аялдын айткан арыз муңуна муюп аныкын туура көрүп кетишеби дегенден башташ керек эле ошого жигердүү бир жооп табыш керек эле эгер алар жарайсыңар балдар туура кылдыңар дей турган болсо анда эмнеге үңкүйүп отурабыз анда туруп ишти улантыш керек аял кыйкыра берсин ал турмак чачын бүт жулуп алсын бирок ага да буга да жооп таба албай төртөөбүз тең кайрадан бирден север күйгүздүк дагы эле тунжурап козголбодук аңгыча капилеттен шылдырт эткен суунун үнү чыгып кетип баарыбыз тең баш көтөрүп калдык жан этти думуктурган тынчтык бузулду деги ырас болду жана тигил келіп келип айгай сала элек кезде жогору кечмеликке барып келген асектин суусу эми жетип биз ылай жасамакка казып койгон чуңкурдун кырынан кулап түшкөн экен эч нерсе менен иши болбогон белектей шар суу жыктыңар беле мына мен келдим дегенсип бат эле абыла жабыла эки тараптан чуңкурду курчай кетти эңкейишти көздөй салган бир этеги нарыдагы чуңкурдун тайкы жерин көздөй жүгүрүп сыртка чыга жөнөмөкчү болуп баратат тосуп койчу суунун алдын деп жиберди ошол тушта асек чыдабай кетти көрүнөт мен күрөктү алып чуңкурду айлана суунун алдын утурлай тура чуркадым ал окумумда нурмат да өзүнчө эле обдула кетип суунун экинчи канатын ылай жасалчу борпоң топурактын дал ортосун көздөй бура баштады мухтар бага элегин тизеден өйдө ажыра түрүп жатып чыржр эткизе бир ышкырды да аягына сейит деп кошуп койду анысы сейитти чакырганы асек адегенде ыргылжың козголуп шымынын артын каккалады да анан жини менен жулкунуп чоң диска кетменди чарк айланта күйлөй берип ылайга матыра чапты тарт сууну ортого тарт болгула мына ошентип дал тиги кеч жакындап кетер маалга тартканда биздин жумуш өзүнчө эле балакеттей бака шака кызып чапа чап этип кетмендер эле үстөкө босток чапылдайт күрөң кочкул ылай камырдай жуурулуп асты үстү боло аңтарылып бир заматта кенен чуңкур ичи көлбүп толуп чыкты ал кеште биз жылдыз толо араң жеттик айылга ошентип кийинки жуманын күндөрү өзүнчө бир таң каларлык күндөр болду биз үчүн эртеден кетип барып кечке чейин отуруп туруп иштей бердик кимдир бирөөнүн келип калышын күтөп утурлап жол карай бердик өткөндөгү жулкунган аял конторго барып бейжайды салганы ай күнөдөн ачык иш экенине көзүбүз жетип турат бирок же қарып бригадир же кой товар ферма башчысы чаап жетип келбегени табышмак болду барыдан. биздин баамда сөз жок башкарма өзү жетип келмекчи кыскасы кимиси келсе дагы биздин иштин ачык дайыны билинмек уй бузган жоргубуз же ак болмок же жок болмок аны билмейинче эки анжы боло берип кез кез жумушубуз такыр колдон түшүп калып жатты эч кимге керегибиз жоктой деле бул жарыкчылыкта бизди кашар салып жатышпады беле деп эсептеп койгон бир жан жоктой куйкабыз курушуп акыры туталанып чыдабай кеттик асек деди бир окумда сарайдын үстүнөн ала сала секирип түшкөн мухтар берчи мага кетмениңди бай болгур бир күн иштебей калсаң жер асты үстү болуп кетпейт ылдый конторго бар билип келчи деги керекпи колхозго кашар же кандай же Цығ өрттөп жибереликпи биз бі. сестей калып экөөнү карап турдук асек эле болсо бер деген кишиге кетменин бере салар Бирок кызыгыш ошондо болбодубу? Өмүрүндө биринчи жолу чекчеңде уруша кетпей, биз айтканга макул болдасек, кебетес өзү да сары дил болуп бүткөн чыгар. Кет менин чапкан бойдон таштап, баш көтөрбөй чуңгурдан секирип чыкты да, нары басып кетти. Тулпарды минип ал десек, ал көшөрүп болгон жок. Э, койгулач жашаны деп кол шилтейт. Анан алып буту колун жууп, кийинги чекте арада биз ылайдын болгонун сарай үстүнө жан билдеп чыгара бердик. ошол кечте кашардын жыгач жеткен түндүк тарап бастырмасын бүтүндөй жаап болмокпуз андан аркы калган жумуш колго жугарлык деле эмес кара шыбакты аягына чыгарып эң акыркы короонун ичи сыртындагы өзүбүздөн калган шакелди тазалап коймок көп эле болсо эки күндүк иш калган болчу асек кийинип бүтүп кашардан узай сайды жээктеп кеткен биздин экспресстин эки аяк изине түшпөй тике эле кыштак тушка салып күздүк айдоонун үстү менен жөнөгөн болчу ошол эрбеңдеген аяк шилтеши менен ал конторго күнү кечке жетип барып келери күнөм нурмат катый түшкөн ылайды суу аралаштыра ары бери оодарыштырып мен жанында турат элем аңгыча сарайдын үстүндө жүргөн мухтар кыйкырып калды тигине балдар өгүнкү шынданган аялды бирөө коштоп келе жатат ары бери карасак ырас эле ошол өткөндөгү союл куйрук чабдар атчанга дагы бирөө кошулуп алып боз тумшуктуу имериле чыгып келе жатышат ышкыр мухтар дедим мен мухтарга асекти кайра кайт ат жандарды көрө сала биздин жумуш дароо токтоду асек кайрылып келгичекте арада сейит небак өз алдынча кирип кеткен адатынча төртөөбүз шашылыш түрдө акылдаша кеттик уй короону эмне үчүн буздуңар үстүн кайра жапкыла десе кантебиз а десечи дебейт а қоқыз деп калсачы дебейт дейм десе ал карыпжанды мага койгула сен да агаңды мага эле кой дегенсип асек нурматты жакшы көзү менен атып койду атчандар ылаалашып өтө эле жай келатышат аялдын жанындагы ким экени азырынча таанылбай жатты мүчөсүнө караганда карыпчанга эле окшойт бирок аты башка ай ушу карыпжан болгой эле деп ичимден безелене бердим өзүмчө үйр алышкан жоо атышарга жакшы дегендей карыпжан болсо мурдатан жаакташа жүргөн жаныбыз айтат элек го болгондун баарысын башкарма же кой фирма башчысы болуп калса деле айтарбыз бирок ким билет сырын билбеген бирөө менен кермуру айтышкың келбейт экен чыны эмнеси болсо да тигилердин сөзүнүн кыялына жараша болобуз го асек да ичинен чоң кармашка даярданып эмитен эле туура жүгүрчүдөй комдуу о көптөн кийин биз карыпжанды жазем дебей тааныдык карыпжан өзү экен эрге жанбаштап жатып алып деле болбойт чабандын аялына деги бир узун жомокту жобураап ой да эбедей эзилишип келе жатышкан сырдуу үргүлөп катар баскан эки ат кашарга жетип келгиче айтор бир кылым өткөндөй заргып да бүттүк ан сайын кыжырыбыз ашып ташыйт бир окумда оо ашар туштан өтө бергенде анан үркөрдөй болуп отурган бизди көрө ээрге түзөлдү карып жан төртөөбүз тең үн чыгарбай бой жыйрып кол сала турган душманды күткөнсүп бугуп отура бердик көздөрүбүз экөөнөн өтүп тикчийет баамыбызда биринчи сөздү камчысын кедей жулкунуп тиги аял баштамакчы бирок ал эмнегедир жоош экен болса ой мырзалар салоому алейкум деп калды аңгыча карыпжан бизден узай берген атнын башын бура тартпай эле чочулагансып кимдир бирөөбүз анын саламына кыңк этмиш болдук аял болсо бизге көзүн тиге сурданып колго түшкөн кылмышкерлерди жекирип бараткан өңдүү мистейгенин жазбаган теде тизгин тартпай эле өтө берди э оңбогон асек оңбойсуң го сутурган сарайды бузуп мейли эми ме? үстүнө ылай төгүп салыпсыңар тура берсин тим койгула дейт карыпжан анын добушу ушунчалык кайдыгер курулуш бригадири эмес эле жолдон өтүп бараткан бир бейтааныш саламчы төртөөбүз тең мындай көңүл коштукка карыпжандын күтүлбөгөн мындай бейкапар мамилесине нес болған тейде а деп ооз ачканга келбей отура бериптирбиз Бізден еш сөз шықпаған соң қарыпжан сүйлөшүп бүттүм го дегенсі бастырып кетті анан аялы экөө үзөңгүлөш барғанда, түшүп барганда ал аркасына қалып үнін өкім өкүм заңкылдата эй Исманов! уй сарайды бұзғандың үшін эмгегиңден қармаймын айтып қояйын а сыйлықты кейін совхоздон аларсың деп бөйрөгүн бүлкүлдөтө табасы канган немедей күлүп калды эле жанындагы аял кошо жолугун далысына түшүрө жакжактап аттаны ойт асек эмнегедир солк эткен жок демейде бирөө ооз ача электе эле кызарып татарып кетчү күрөө тамырлары эми кан жүрбөй калгансып сулк баарыбыз тең бул шумдугн кургандай ызага муунуп калдык окшойт ошондо ошон үчүн асмандагы күн огунан жылбай көл үстү жалтырап жаткан бойдон асқа толыр арқайған сүрөттөй сенип ошон үчүн жакын арадагы чулдурап учкан куштун үнү үзүлүп дымып калгандай сезилип кетти бир оқымға. анан аз аздап ар кимибиз ар кандай дем чыгарып эч нерсе көрбөгөн билбеген кишидей болып, ант корлоно өз өзү алдыбызча чырылдатып түкүрүнө бердик же сүйлөргө сөзүбүз жок же кыларга ишибиз жок өткөн эле күнү конторго жетип барып карып жанды же ферма башчысын алка жакадан алмакчы болуп кеткен аялдын түрү жанагы аттан оой түшүп курулуш бригадирин улам чымчылап чалкылдайт а карыпжандын кейпин көрүп сөзүн уктук ко биздин каргыш тийген кашар анын дал бараткан жолунда болуп калып сөзүнө жолто болду окшойт кашар эмес деңиз биз жолто болдук ко анын ошол эзилип түшө калып тигиге сүйлөп келаткан жомогуна бир аздан кийин ал экөө жогорку тармал өткөн караңгы бадалды аралап кирип аттарынан түшүштү о көпкө дейре чыгышкан жок ошол тушта эч нерседен капары жок сейит кемселин сүйрөй далбактап чуркап жетип келгенде кимибиз эмне деп үн чыгарат элеке акылым жетпейт бүттүм балдар качма топту бүттүм окуп берейинби дейт ал энтигип ыр угайын деген ниет кайдан болот эле бизде ошентсе да көптөн кийин аны нурмат окусаң окуй қық берчи дегендей ишарат кылды окшойт башка эч бирибиз сейитке ау деп жолто болгон жокпуз кыязы көңілі қалбасын деді көрінеді анда угуп тургула ырдан башқа сөз билбеген энөө сейит бал балақтап біздің кебетебизди өзді эле жазган ырын оқып кирди азыр эми өкүнүчкө ошол бир оқылған ырдың саптары есте жоқ жок десең дегинкиси мындай эле качма топ оюну мезгилинде кыз жігітте мараға бетте қуалап келет ашықтықтың айласы кылган жігіт қыз жетип топ менен ұрса екен топ мага тийсе экен деп атайын кадамын кыбыратып калды эле тилекке каршы урулган топ кайып өтүп кетти ошондо жигит аттиң ай кыргыз салтында кыздар алма менен урса аны жактырчу эмес беле ошол сүйүүнүн кызыл алмасы окшоп көрүнгөн топ эмне үчүн дал ортомо кадала түшпөдү экен ошенткенде балким бул мерез кыздын сезимине мага деген бир жылуулук келет беле деп арман кылат жөнөкөй күн болгондо биз асектен башкабыз бака шака түшүп ырды ортого алып калмакпыз а бүгүн анткенибиз жок ыр кимибизге жакты кимибизге жаккан жок айтор белгисиз бир гана асек баш ийкемиш болуп койду ал кайсы эле тряляляга болсо да ошентип баш ийкемиш этип койчу ыр туурасында анын башка сөзү жок ошол жылы кыш айланып жазчыга биздин колхоздун эли бүтүндөй эле тополоң түшө бүлүнүп иштегенге ниет жок эле кужу кужу боло көчөдө контордун дүкөндүн тегерегинде басып калышты эртели кечте аларга аралаша кетебиз кашарды болсо ыргылжың болуп жүрүп акыры колдон чыгарганбыз бүткөн эле күнү асек тулпарды араба шайманы менен бүтүндөй карыпчандын короосуна айдап кийрип салып басып кеткен андан бери үйүнөн көп да чыга элек түнт колхоздун жетекчилерин өзгөчө карыпчанга катуу тарынған эле ошондо асек ырас да мурда айланайын садагалар тездегиле Чандағыла деп күн болсо да жума айланбай башкарма парторг баш болып, иштеп жатқан иштин акыбалын көріп, кем керчин карап кетип турушчу эле а кийин ой эмне болуп жатасыңар деп бастырып барган бирөө болгон жоқ. а карыпжан го таптакыр эле өгөй немеге окшоп бизден үркүп калган болчу көрсө ошол кесепеттин баарынын себеби мындай экен биздин колхоз кошуна совхозго бирге турган болуп жатыптыр андай каңырыш имишти уккан колхоздун карыпчан өңдүү бир дары активдери окүздө эле ишти таштап кимиси өз өз алдынча өөнөп кытып алган колхоздун кем карчын документ жасап толтурушкан тымызын далбас уруп жүрүшкөн тура анысы өз өлчөсү менен болсун деп коелу колхоздун башкы бухгалтери кошулуп ферма бригада аралашкан жоон топ эски активдердин эл атынан деп борбордук комитетке чейин жазган каты бар болуп чыкпаспы ал қатты мазмуну кийин жазға жуук топ топ боло мал тосып кечкисин кобураша калгандардын ортосунда ачык эле терип тескеле бере турган болду а мурда о кудай салбагандай болчу да алсыр. ошол бирине бири -бірі үзөңгүлөш бир даамдаш активдер совхозго кошулушту эл каалабайт Егер андай деген сөз чыкса элдин нааразылыгына биз жооп бербегидей бололу мына ушундай деген мааниде жазышкан экен ал э ә баракелде мына ушул өңдүү сөз кереги эмне бирөөнүн куюшканына кыпчылгандын совхоз деген колхоз эмес баатыр мындай опураган 30 соттук агарат жок анда босогоңдун эле кетмен айланбаганда жарты жер калтырат менчик мал аттуунун туягын койбой тегиз алат совхоз деген анан эмне коколой чокуң менен бакканы жүрөсүңбү үй бүлөңдү десе бирөө деги эле мына алсын ушул туягың түшкөн малды чыгымдан башка береке тапсам эле талак болой жөн эле бирөөнү көрүп бирөө дарбыган көр оокат экен да бул мал деген кышты жайлай көрсөткөн ушу жалгыз уйдун азабы жо деги жаныма батты байкебай керек болсо азыр да сенин короңо кирип берген турам мына жетелеп кетти ушул шүдүңдөгөн сыңар мүйүздү а көрөк совхоздогу элче таман акымды ай сайын коротпой алып айдап койгом алмамдын түбүндө рахаттанып жатканым оомат турмуш совхоз дегенди сен ойлобо анда бул биздин колхоздогудай кан таламай жок байке анда баары тең сары эсепке салынып жылуу мүлк ошон үчүн жанагы кедерин кеткен алдым жуттумдар күйүнүп жүрүшпөйбү кошулбайбыз деп совхоздо алар жулуп жегидей бекер дүйнө жок да сен экөөбүз өңдөнүп сөөк тери менен жан баккан кишиге совхоздон өтөрү жок дейт экинчиси кыскасы жаңылык десең мына кулак чуулдайт анаңгыча караламан жаз да кирип келди эл ичи ого бетер дуулдап райондон дүркүрөгөн жоон топ кишилер келип коомдук мал менчик малга жабыла санак уюштуруп техника араба шайман ат шайман кампа калач айтор колхоздун ийне жибине чейин каттап чоттоп эсеп жүргүзүп айыл ичи чак жалекей түштү да калды ал жетпейт бул жетпейт баланча чабандан баланча кой жок түкүнчө чабандан түкүнчө кой жетпей жатыптыр жылкычылар жылкы союп жешиптир уйчулар уй союп жешиптир кампадагы эгиндин орду чыкпай жатыптыр деген аламатты уга берип төбө чач тик турду ошентип жатып бир күнү жан кексе баланча көп карагайды дайынсыз жок кылыптыр деген чоңчуу шығып, чыгып мурдагы майда чуунун баарын басып кетти ага чейинки биз эмне дешке акыл жетпей тим эле элдин оозун карап аңкыйып жүрчү элек а сапар чуулдакка биз да аралаша кеттик асек да ошол кабарды уккан күнү үйүнөн чыкты кайдан жайдандыр бешөөбүз табышып да калдык ал күнү түш ченде асек алдыга түшүп баштап биз ат короону көздөй баратабыз колхоздун жыгач тактай аттуу буюм терминин баарысы ошол ат короонун бир бурчунда пилараманын жанында боло турган жыгачтан жөлөнө куруп королоп койгон ошол булуңда деле бир балтага келер союл жатканын көрчү эмес элекпиз анан кайдагы эле куп тактайды жеп койду дейт эл карып жанды кыскасы биз бара көрдүк барсак эки үч чочун киши карып жан анан асекге окшогон дагы бир курулуш бригадасынын башчысы болуп жоон топ киши пилараманын жанында турушкан экен биз жакындай бергенде эле карыпжан асеке утурлай басып жайдактап калганын байкадым мен абу деп эсендешкен арада ал асеке көзүн ымдап ары далдага чакырып кетти төртөөбүз тең бул шойконду табышмакка түшүнбөй бири бирибизди капталга укулаган бойдон токтодук карыпчандын бул жоругунда болду болбоду бир шек бар эле эмнеси болсо да деп біз ошол пилараманын ары жагынан азыр чатак чыкчудай шық чыкса эле төртөөбүз тең бир аттап барып карыпжанга кол салчудай түрдөбүз ал аңгыча айткандай эле чарт чурт этип асектин үнү абаны жарып кеткени айтпайм эмнеге айтам тапкан экенсиң дөпөрөстү кайда колхоздун карагайы тургандар бүт жабыла дабырап алардан өтө биз төртөөбүз жетип бардык тигил экөөнүн жанына асек бизди көрө сала көтөрүлүп кетти көрүнөт карыпжандын алка жакасына жармаша түштү арам жегич қашарға десе бир көсө бербейсиң э анан мен сага тактай алдым деп кол коет экенмин да жалган кагазыңа кайда тактай кана экөө жулкушуп сүрүшө кеткен арада эл бейжай боло ортого түшүп кетишти муштумун күүлөп келип карыпжанды мына коердо аража түшкөндөр тосуп калат эх кайран асектин муштуму бир да жолу өтөсүнө жеткен жок десең аңгыча ортодогулар экөөнү эки айра тартып кетишти кайран гана асек ай биз асекти тегеректеп бешөөбүз өз жаатыбыз менен дагы бир эки үчөө карыпжанды ортого алып эки жерде туруп калдык акыры райондон келген экөө болсо рингдеги судьялар сыяктуу ортолоп ары чыга беришти үрпөйгөн чочко сениби сен элеби деп карыпжан канталап ачышкан кекирдегин сыйпалап турду кекенип ал бизге ишенчү эмес эле өзүнүн ичмекей иштерине жан соғалап бизге а төтөн асеке кол коюп бергин деп жалдырабайт эле айласы мүлдө түгөнүп буйтаар алы калбаган го жолы. ошон үчүн ал эң акыры қара көңүлүнө бел байлап келге сала асеке жалдыраса керек бир ажайып болуп ал көнө калабы деп үмүт кылса керек эртеси аны милицияга алып кетишиптир ошол мушташ болгон күнү кечте биз кызууланган бойдон эмгегибизди эсептешип такташмакка бухгалтерияга дүрбөй кирип бардык эмгек күндөрүңөрдү эсептешип аласа бересеңерди тактагыла деген кулактандыруу контордун эшигине чапталып турчу ал күндөрү элдин баары эле эже деп кое турган балыгый жүз сары аял отуруптур бөлмөдө курулуш табелин алып чыкты да эч кеп сөзү жок эле биздин фамилиябызды издей кетти эже ысманов асекти караңызчы деди нурмат бухгалтердин столун көздөй жакындап карап жатам садага баарыңы тең карайм жарыкты тозбой ошондой тура бергиле анан эже табелдин башын ылдый карай көз жүгүртүп ылап келип ысманов деп аяк жагын сөмөй менен чукуп калды кагазга жазып ала койгула жыл башынан бери тапканың үч жүз токсон анын ичинен жыйырмасы кайра чыгып нактасы үч жүз жетимиш биз дүрр этип козголо алга жылдык эмне үчүн чыгыш эже билбейм аны өзүңөрдүн курулуш бригадиңерден сурагыла кайсы бир короонун үстүн бузуп салышканы үчүн кармадым деп жүрөт беле эртеси биз жанын издеп таппай калдык біз. кандай айткан менен да ошол жылкы биздин колхоздогу дүрбөлөң түшкөн окуялардын эң эле чордону чоң чогулуш болду окшойт колхоздун жылдык отчеттук чогулушун эл ошентип кыскартып эле чоң чогулуш деп коюша турган ошол акыркы чоң чогулуш күн улуу шашке боло жаздап калган жекшембиде биз кеч куру калтырбай кино көрүп жүрчү жапыз чатырлуу клуб башталды эл тээ бир жылдар артисттер айчүрөктү коюп келгендей кыжы кыйма клубтун ичи сыртына батпай заматта толуп чыкты улам бир сакалдуу киши кирген сайын бизди отурган ордубуздан тургузуп жиберет кана мындай болгулачы садагалар силер күндө эле жыйналыш угуп биз да көрөлүчү совхозго кошулган кандай болот экен ошентип отуруп акыр аягында жапыз төбөлүү залдын тээ эң арткы бурчуна барып кептелип калдык өңчө жаштар сейит гана сыркоолоп калып келген эмес калган төртөөбүз шоодой бой тирешип чогуу турабыз коноктун келгенинен да келети жаман дегендей жыйналыш көпкө чейин заарыктырып ачылбады эл ызы чуу клуб ичи сапырылып кымкуут сөздүн эң кызуусу тээ алдыңкы отургандардын ичинде болуп жатат окшойт айтор ошол жак өзгөчө бака шака бир окумда беше аттуу айдалыулу лөөкүйгөн зор киши ордунан жулкуна кетип кирилдеген үнү менен кыйкырып кирсе болобу кошулбайбыз совхозго о эл журт эмнеге кошулабыз кошулбайбыз дегиле клубтун ичи жык толгон эл анын ошентип кыйкырганына жыргап күлүп калышты Беше деген өзү ошондой муну сыртта жетекчи кызматтарда жүргөн кийин арактын кесепетинен жыдып отуруп акыры айылга келип ичкиликтен көзү ачылбай калган биринчи бригадтын жер корукчусу жеткен азилкеч куудул киши болчу жайма жай отургандагы эле үнү ошол анын опурулуп араандап көк бөрүдө жүргөндөй айгайды бир салат де жанына жакын отура албайсың эл ошого жыргап маашыр беше колун жогору серпе дагы бир ирет обдулайын дегичекти болбой ары артисттер чыкчу эшиктен карторгу көрүнүп калды аңгыча жүзү керсары тартып жапа чеккен өңдүү кабагын чытып жерден башын албай туруп ал, ал жыйналыш ачууга киришти эл ичи соо отурбай бирде тигил бурчтан бирде бул бурчтан дуу коюп чуулдай кетип кайра басылат башканы билбейм мен өзүм чоң чогулушка мына ушул биринчи ирет катышып турушум биздин өткөрүп жүргөн комсомолдук чогулуш бул жакта эле калсын мында бул чоң кишилердин чогулушунда президиум шайлашка киргенден тартып эле кызык башталат экен анын эмнесин шайлайт элек эмнеси өтүп кетиптир анын ошончо эле дешип аты аталган бир эки кишини кайра эле ошол замат чийдирип салышты президиумдун тизмесинен партург колундагы топ ачкыч менен графинди зыңкылдата койгулап улам кол серепчилеп кыйкырып жатып жаде көпкө кыйналды дебейм акырын эл бир аз тынчый түшкөндөн пайдаланып ал үнүнүн болушунча жолдоштор деди уруксат этиңиздер сиздер көрсөткөндөрдөн сырткары дагы төмөндөгү жолдошторду парткомдун атынан президиумга сунуш кылам ысманова асек жаштар бригадасынан каныкеев кошуна совхоздун директору жана райондук партия комитетинин секретары жолдош жетимишев залдын ичи ошол тушта эмне болуп жатканын эч ким байкабай калыппыз төртөөбүз кысылыша ийин тирешип турган өз бурчубуз өзүбүздүн кичинекей курулуш бригадабыз же мындайча айтканда төртөөбүздүн ички сезим дүйнөбүз элден бөтөнчө чуручу түшүп асек эле эмес баарыбыз тең кызарып татара берген окшойбуз чын айтайын менин жүрөгүм акылдап чыкты асекти улам улам этектен чоё бердим башка кыларга айла таппай мен ошондо чоң чогулуштан президиумуна шайланыш канчалык сүрдүү канчалык толкундуу экенин биринчи жолу өз дилим менен сезгенде жүрөгүм өлүп апкарып калдым ырас ырас биз ошондо бешөөбүз тең чогуу шайлангандай азыр алдыдагы отурган элге тең жара жол ачтырып асек башын жогору сыймыктуу көтөрүп алга жөнөчүдөй биз бешөөбүз чогуу сейит дагы ажырашпай кол кармашып жөнөчүдөй болуп турдук биз ошондо бүт жай бою бир кашарды бүтүрө албай тарткан убайым жеген кайгы ичте үгүт болуп ачыган нечен түшүнүксүз ниеттерибизге суроолорубузга бир эсе жооп алгандай дал ошол эч жан басып барбай койгон кашардын жанында белден ылай кечип турган тейден чогуу прездиумга шайланып калгандай бой тирешип турдук кол көтөрүү бүткөндөн кийин асек прездиумдун экинчи катарына өтүп четирээк жактан барып орун алды биз аны ошого чейин жан дитибиз менен узатып баргансыдык көзүбүздү алган жокпуз асектен анын саал эңкейе берип кымырлып отурганы жөнөкөй эмес биздин туу көтөргөн жоокердин отурганындай же балким андан да башкача сая мүнүшкөр таптап учурган барчындай же андан да зор андан да башкачабы айтор бир башкача болчу анткен менен бара түшүп чогулуштан алгачы суз тартып кетти эмнегедир башкарманын адегенки сөзү деги толгон токой эсеп кысаптын жыйындысы болуп акыры аягы жүрүп отуруп совхозго кошулуштун зарылчылыгына андан башка эч амал жоктугуна барып такалды көрсө биздин колхоз райондогу артель совхоз аттунун эң бучкагы чарбасы жүрбөй карызга такыр белден батып калган түбөлүктүү дебитор экен аны бизге мурдатан ким айтып коюптур мына азыр биринчи жолу башкарманын өз оозунан угуп отурганыбыз дегинкиси кай жерде болбо кай кызматта иштебе кылган ишиңдин натыйжасы жөнүнэдө элдин алдында бадырайып туруп алып мына момундай отчет бергилик кылбасын а көрө күн мурунтан эле көз көргөн жаңңа бет алып езип кеткениң жакшы бирок антүгөда кайдан болсун адам өз айыбынан өзү качып кутула алабы жан кечип кете албаган соң муштумду этим көтөрсүн уятты бетим көтөрсүн дегендей тура бер биздин башкарманын да андан башка кылар айласы калган жок окшойт сүйлөп бүткөн соң башын жерге түшүрүп жиберчүдөй салаңдатып отура берди бир жолу да каш кагып эл жакты карап койгон жок чогулуштун кызыгы ошол экинчи кеңешмеде башталат экен жарыш сөз жөнөп кайтадан тайталаш ызы чуу кимиси жалган а кимиси анык сүйлөп жатканын түшүнө албай башыбыз айлан көчөк мындайча коңур күлүп коюп эле жөнтөк жүрө берген нечен кишилердин сөзү көрсө ушундай чоң да тура анын үстүнө чогулушту башкаргандар анча мінөт, мүнөт мынча мүнөт дебей сүйлөөчүлөргө ээн эркиндикти берди бейм айтор айылда болгон бүткөн иш билги сөз билгилердин баарысы эле жабалактай кол көтөрүп обдулушат бейше ичкичил да ошолордун ичинде улам бир киши сүйлөп түшкөн сайын элдин башынан аттап жөнөчүдөй чамынат ой мага деле сөз бергиле мен деле бир жанмын го бул кандай алатып аттатып бергениңер деп ал тим эле кызыл күрөө акыры чогулуш үчүнчү кеңешмеге кайрылып киргенде бейшеге дагы сөз тийди бирок бул саам эртеден бери тикесинен тик тургандардын көбү чыдай албай үйлөрүн көздөй чу коюшкан көрүнөт клубтун ичи жеңилдеп атургай анда мында жеринен отургучтар да бошой калыптыр бизде деле көп чыдам калган эмес анча ал аз келгенсип нурмат да ооруксуп кынала баштаган болчу бирок кетүүгө кайдан болот асек преездиумда ушул сапаркы дем алышта кымкуоттун ичинен жүрүп жолуксак мен да сүйлөчүдөймүн дейт ал үчөөбүз тең сүйүнгөндөн байкелеп жибергенбиз ырас эле мурда асекти байке деп көргөн эмес экенбиз асек эле дечүбүз уулуу болсо да а бүгүн жана ушул дем алышта мен мухтар экөөбүз аны биринчи жолу байке деп ооздандык бүгүндөн баштап ал бизге байке болду бул дагы оңой сөз болбосо керек кыргызда ошентип ал жана сүйлөмөкчүмүн дегенде биз да бир кокуйбуз да кана айтчы эмне деп сүйлөйсүң деп бурчка камап алып акедей асыла кеткен элек ага анда даяр боло элекпи айтор ал муукактанып бизге оңчулуктуу бир нерсе айта албай койгон жакшы эле демин ичине ала сөзүн баштамакчы болуп келди эле такыр мууну токтобой оозуна тиштеген папиросу кылтырап туруп алган мейли дедик биз анда азыр сөз табылбаған менен тиги трибунага чыкканда өзү келет оозго баарысын айтасек баарысын деп биз аны эптеп кайра жубатканбыз баары болгондо эмне айтарын айтор деги эмне деп сүйлөрүн билбей жада өзүбүздүн баш катты эмнеси болсо да трибунага чыкканда оңдой берди болуп дурус сүйлөнүп кетсе болду го эртеден бери билектеги сатын бир карап кое элек райкомдун секретары бейше бапылдай берген сайын утур утур тынчы кете баштады дагы бир окумдан кийин порторг ордунан тура калып сөзүн бөлдү эле бейше ага деле болбой мына бүттүм азыр бүтөм деп билегин сороого эткизе чыгарып өз саатын карайт кайра о жумурай журт бе ушул бүгін сайда саны кетип отурган биздин колхоз бир жылдары бирдиктүү беш жылдык үлгү деген үч колхоз эмес беле ошондо үчөө тең кандай колхоздор эле кыргызстан боюнча кызыл тууну бербеген колхоздор эмес беле аны ошол үч жакшы колхозду бириктирип койсо бир жаман колхоз чыгып калган эмнеси э кудурет десе ошондогу эле журт ошондогу эл жер ошондогу эле ушул турган мал атүгүл андан бери дагы көбөйдү анан эмне үчүн эле иш жүрбөйт жо жок силер күлбөгүлө жолдоштор кеп элде жерде малда эмес кеп ушул элди баштап көздөгөн могу отурган чоңдордо болуп жатат башкаруу оңолбой башкарма оңолбой зили чарба оңолбойт аны билесиңер деген жеринен бейшенин сөзүн дагы бөлө тартып кетти парторг жалгыз эле сиз сүйлөй бересизби чаарыктык үч кишинин убактысын алдыңыз мына бүттүм бүттү эми бир эле мүнөт жарым мүнөт бейшеп ошентип тримондадан етішіп, түшүп кортойгон сөмөйүнүн жарымысын эле парторгко көрсөтө жалы оруп калганда элдин бир дары шарактап күлүп бир дары бүтсүн мейли аягына чыксын эми бир мүнөт берели деп жажалап калышты айласы такыр түгөнүп эл берген бир мүнөттөн ашык сүйлөөгө болбосуна көзү адеп жеткенден кейін бейше адатынча албуттана трибуна менен кошо оңко чоңко кулап түшүдө аттан сала кыйкырып барып анан сөзүн аяктады кошулбайбыз совхозго о карачы эчекей эл журт а көрөк райком бизге уюштургуч башкарма илим билимдүү агроном зоотехник берсин колхоз оңолот силерде иштерман аркалуу журттуу эл турганда оңолбой кайда барат колхоз а совхозго кошулбайбыз дейт бейше анан сүйлөп бүткөн соң жанатан бери талпак күүгөнсүп трибунанын кырына эчен бырыштыра чеңгелдеп чапкылаган эски боз шляпасын ала чокул төбөсүнө жалп эткизе баса кийип алды да албаң далбаң эте ылдый түшүп кетти анын сөзүнө калдастап москоол жүргөн жүрүшүнө күлүп көнгөн эл дуу ыргалып кайрадан күлүп жатып калышты топ ичинде отурган бир экин гана алибет бойлуу карыялар э баракелде жүйөлүү сүйлөдү анткен менен туура айтат демиш болушту окшойт чогулуш андан ары кези келгендер улам бири сүйлөп түшүп кете берди уй фирма башчылары экөө тең чыгып сүйлөп экөө тең бейшенин кошулбайлы деген сөзүн жактаган кыязды ачык айтпай тайсалдата кетишти совхоздун бир уюу колхоздун үч сүт бир кою үч койдой жүн берген себеби алардын малы асыл тукум жем чөбү жетишпесе өкмөт түзүлүп түшүп жеңилин жерден орун колдон алат совхоздун жумушкерлердин маянасына деп ай сайын акчалай акы фондсу да тууралуу совхоздун иши аксаса өкмөт чыгым тартат а колхоздун иши аксаса ал өзү көтөрөт мына ушул жагын жетекчи органдар дурустап ойлонуштурса биздин колхозго асыл тукум малдан техника сапаттуу үрөн жагынан бир аз жалгоо берсе колхоз оңолуп кетер эле деген ич күптүү мааниде эле алардын сөзү мына эми күн кечтеп клуб ичине буурул түшө баштаган кез а асек болсо али козголбойт сүйлөбөйлүбү я же сүйлөбөй калып жүрбөсүн деп улам эңкей калып шыбырай берип нурмат мени жадатып бүтүрдү деги сүйлөйт деп мен анда билермандып күңк этип коем бирок ана чыгат мына чыгат дей берип өзүмдүн да чыдамым кетип бүткөн мухтар болсо камарабайт сүйлөйт дейт ал асектин ичине кирип чыккан немеше ал ошентип биз чыгат чыкпайт менен а болуп бу болуп атканчакта арада парторг эңкейе калып асекке ээк шилтеп калды кыязы азыр сен чыгасың дегендей белги берди көрүнөт айткандай эле дагы бир кишиден кийин трибунага чыга келди асек ал чыкканда эле атман шатман кол чаап жиберчүдөй козголо түштү эле биздин көзүбүзгө андай күн болсо гана бирок кол чабылган жок козголуп эле кайра тынчыды залдын ичи асек бир самга мүчүлүштөй түшүп ойлоно калды да анан башын көтөрө берип жолдоштор деди деги топ алдында сүйлөп көнбөгөн кишиң куруп кетсинчи а дегенде эле үндүн калтыраганы билинип калат экен ал аз келгенсип мурдагы жолдоштору жарабай калгансып асек артынан дагы бир ирет жолдоштор деп салбаспы ошондо менин шаа боюмдун дүрр эткени шайкелең отурган элдин бир дары дуу жарылып күлүп жиберет экен деп коркуп кеткен элем бирок эл эмнегедир күлбөй калды ал түгүл асектин ошол өң алеттен кетип апкарып сүйлөй албай жатканына боору ачыгансып тынчып калышты эх чиркин десең кээде эл ушундай бир алтында. так ошол элдин сүрдүбү айланайын сүйлөгүн угалы сөзүңдү дегенсип тынчыган жылуу көз агылгасынан жылуу ниетинен уламбы айтор асек копшолуп бир ирмемге муштумдай түйүлүп чыйрала түшкөнсүдү ошондон кийин кадимки өз үнү өз тили чыгып шатырата сүйлөп баштабадыбы ой асек кандай сүйлөдүң эле ошондо тилиң тим эле ак безерге куюлушту бейм бизди кез кез сыбызгыта жемелеген өтө андан алда канча өтө куюулушту бейм көп сөз айттың ошондо асек биз айт дегендин баарын айттың бирок анын бир нерсесине биз күмөндөр боло түшкөнбүз сөз ортосуна келгенде асек бейше ичкичилдин айткандарын эң туура деп жактап кетти биз бул эмнеси деп ой тегерекчекти болбой ал кайрадан туура айтат жолдош алыбаев беше дейт биздин колхоз район боюнча артта калып жыл сайын карыздар болуп отурганы чарбадагы ишти уюштура билбеген же билсе дагы ак көңүлү менен жөндөгүсү келбеген айрым мисалы курулуш бригадири карыпжан сыяктуу ортодо жүргөн арам пейил актив сөрөйлөрдүн күнөөсү анын иши кече жакында сотко берилди ал тиешелүү жазасын алат бирок андай жазага татыктуу жалгыз эле ал эмес дагы бар дагы бешдеп жолтоо болуш анткени совхоздо коомдук мүлккө суук салыш үчүн жол тар жолдоштор алдыда айтылып өткөндөй биз кошуна совхоздун көп жолу үрөөнүн үрөндөй жем чөбүн жер семирткич жана ушул сыяктуу акысыз жардам алганбыз тилекке каршы аныбыздан да көп жылдар бою тырмактын агындай пайда чыгара албадык азыр эми колхозубуз экономикалык жактан түп тамырынан бери бошоп айласыз акыбалга жетип күн өткөн сайын начарлоодо биз ушундай кыйын абалда турганда эз эли төлөп алгыс карыздарыбызды өкмөт өз чыгашасына чегерип үші совхозго кошулуу маселесин сунуш кылып отурган сөз чоң камкордук эл үчүн деген партиянын кезектеги жардамы кошуна совхозго бир бөлүм болуп кошулушубуз керек жолдош колхозчулар андан башка натыйжа бере турган чарба калган жок бизде мындабы катышып отурган совхоздун директору кинике сүйүнүп жатат дейсиңерби бул ишке кеникеев жана ал жетектеген совхоз биздин азап тозогубузду о көп жылдар бою мойну менен көтөрүп нечен кыстоого туш болоору шексиз антсе да совхоздун дирекциясы бүгүн бизге кол сунуп отурбайбы муну биз түшүнүшүбүз керек жолдоштор акыркы айта турган сөзүм бир топ жылдар эмгек этип жүрүшүп акыр аягы бизди ушундай кошулуу салтанатына жеткирген колхоздун правлениесине өзгөчө анын башкармасына жана парторг агайларга чоң тұрмақша ичиндеги баракелде демекчимин асек ошентип сөзүн бүткөндө зал ичи кайрадан жаңырык атып бали ыраас айттың ошону баракелдең жараған сөз болды дешип отырғандар, кайрадан козголо түшіп, ыргала дуулдай кетишти Гүлдік о көпкө -гө басылган жок кыш бою тунуп жаткан калың ка шылбыраң тарта бошоп баратып бир түндө суукка кайрадан ката түшөт жер огуна кайра бир айланып келген соң ал түндөгү үшүгөн боорун кайрадан күнгө кактап денесине алмуздактай жабышкан сары кардын шайын оодарып алын кетирет бара бара ой түзөңдү бүт сууктун аппак колу жогору тоону көздөй сүрүлүп табийгаттын казат күрөшү биз эңсегендей аяктады жаз жаркырап төгүлүп келип айылды жылуу көктөм кучактап калды асек ал кезде бөлүмдө прораб болуп иштей баштаган шүмүрөйгөн шүмшүк асылып жүрүп менин эримди түрмөгө айдатып жуттуңбу иштеген кызматын алып мүйүз чыктыбы сага да кудай жеткизер шашпа ушул бойдон эле карыпжан өлүп жоголбос алтын башы аман болсо кайрылып бир келер ошондо сени шашпа деп асектин прораб болгонун укканда жерди солкулдата тепкилеп ой да жулунган болучу карыпжандын аялы жанагы адамдагы зар тил деген ошо да болбосо күйөөсүнүн кылган ишин ойлоп бир кичине уялбайбы кайра ошо кеште асек бизди мейман болгула деп үйүнө чакыртып жибериптир кенже кызынын туулган күнүн биз анда бая бешөөбүз чогуу отуруп белгиледик көп сөз сүйлөнүп көп кызыктар айтылган анда мухтар адатынча башкага оогон сөздү эле кайта ошого буруп айтор кеч бою саясаттан кеткен жок анын үстүнө дал ошол жылы вьетнам элинин боштондугуна каршы америкалык агрессия башталган жер үстүндөгү адамзаттын төбө чачы тик тургай айлар эмес беле аны бир муну бир айтып отуруп көпкө дейре кызыл күрөө болдук бирок биздин ал пикир талаш калыстап жыйынтык чыгара турган киши жок да а жөн жай мындай өзүбүзчө тартышканда бири бирибизге моюн бербей калалы акыры ичкен ичимдикке бүткөн боюбуз албырып үй үйлөргө тарай бергенде бизди узатып чыккан асек кана эми балдар жаз чыкты курулушка кайрадан киришебизби деп калды нурмат өзүнчө эле маанчыркап деле болбой ал сөздөн оолак качан экени анык даана эмес деги эмне болсо дагы жакын арада аскердик кызматка жөнөмөк ал а калган үчөөбүздүкү чынын айтканда оюбуз бир жерде болчу миң чогуу жүргөн менен да ар кимдин түйшүгү ар да мухтар ушул жаздан баштап механизация жагына өтүп иштемек мен да ошол шофердун окуусуна илешип кетсеме деп жүрөт элем жалгыз гана сейитте эч кандай анда жашыруун план жок силер кайда болсоңор мен ошол жакта деп коет сурасак кызы гой сен тамашаны койбойсуңбу бі? а бирөөбүз ойго бирөөбүз тоого кетсек анда эмне кыласың деп биз үрпөңдөй кетебиз кези менен сейит ага да болбойт ошо тоого кетчүңөр менен кошо бара берем тоодо ыр жакшы жазылат дейт тажатып э ырыңды ғой нары эч жерге чықпаған ырларыңды а көрө қара сөз эмнеге эмнегиче чыкмак беле деп анда мухтар шилте гейп кеп кепчип қалат. ошентип ал кийинки жазда төртөөбүздүн ой төрт жақа тартып чалды қойды. Арабек болчубуз өзүбүз асектин жана суроосуна дароо жооп кайтара алган жокпуз кеңешип эртеге айталы дедик акыры ары кетип бери кетип жүрүп ошол жумада биз төртөөбүз кайрадан курулуш бригадага бир кишке келип токтолдук дагы бир жыл иштесек анан окууга кетет элек да ошонун ортосунда өйдө төмөн чарпылып керек эмне эле ырас болбодубу аскерге кеткенчекти заарыкпай мен да силер менен кошулуп иштей турайын деп нурматты кой деле компоет аныкы да бир эсептен жөндүр да мына жакында аскерге кетериң дайын болуп калганда дел өрүп деги тынч ала албай кетесиң го бирок кызматын өтөп келгендер айтканга караганда качан өз бөлүгүңө жетип ал эми анык солдаттык кызматты баштаганда анан көз ачылбай ылкара басат экен өзгөчө да ошол таңкы саат алтыда подъем болор маалда нурмат андайды башынан өткөрбөсө кайдан билет эле дегинкисин башынан алдап өтөт деңиз азырынча биз менен баарыбыз тең кайрадан курулуштабыз асектен башкабыз анын ордуна биздин зеного башчы мухтар болгон башчы болоруң болду бирок анда азырынча баягыдай ат араба жок совхозго кошулар менен эле биздин тулпарды баш кылып колхоздун топ жаман жорток аттарын бракка чыгарып тоого айдап жиберишкен экен кийинчерээк аларды буту баспай унаага муктаж болгон кары картаңдарга сатат имиш сатылса сатылсын деги эмнеси болсо дагы тулпарыбыз ыйман жүздүү бирөөгө туш келсе болду го деп эстеген сайын биз өзүбүзчө -өз эле кобурашып калабыз иштеген жерге чейин алар бизди машина менен алып келип кечте кайра тартып кетет эмки салып жатканыбыз кой дарылоочу механизациялаштырылган пункт айылдан оолак өскөн жалгыз түп чоң байтеректин түбүнө алыштын боюна салып жатабыз аны керели кечке күтүрөп жаныбызда мешалка иштейт улам бир машина зу коюп келип же кум же тактай цемент жеткирип келип кетет асек да өйдө төмөн өткөн сайын айланчыктап биздин жаныбызда чертеоздогу эсептен кенедей бир айырма чыгара көрбөгүлө балдар беккул ава сиз айрыкча ошол жагына көз болуңуз деп ал келген сайын безеленет беккул деген орто кулак көкүрөгү менен ышкырып дем тарткан бычалак сары киши да бар ичибизде баса ошону менен бешпиз звено башчысы мухтар болгону менен биздин инженер ошол беккул анын айтканы айткан дегени биз үчүн закон андай болгондун да өзүнчө бир жөнү бар беккул өзү айткандай биздин бирибиз да черчеж окуганды билбейбиз нивелер койгонду же аполовканын деңгээлин чыгарганды да үйрөнө элекпиз азырынча бар болгону бетономешалканы жүргүзгөндү кум менен цемент суу үчөөнү оолгалачтын өлчөмүн анан да куюлган бетондун үстүнө сымап тартып түзгөндү үйрөндүк беккулубузда бир чечилип лам деп койбогон бейжооп кызык неме өзү эртең менен тупа туура саат сегизде көк чаңгыр түстүү мотоцикли менен чаап жетип келип кечкисин саат алтыга жетер жетпесте ичи өрттөнүп күйүп атса дагы таштап салып баса берет өзү биздин айылдык эмес тиги совхоздун борборунан барып келип иштей турган баары күйүтүнөн да иштеп жатканда саатын утур утур караганын кантесиң өзүнчө эле профессор чертөр демекчи биз салып жаткан пункт ошончолук деле баш катырган татаал жумуш эмес колхоз кези болгондо жөнөкөй көз менен эле шыкаалап кура салмакпыз бирок бул совхоздо атайын бекитилип жактырылган черчоссуз эсеп кысапсыз салынган курулуш законду деп эсептелбейт экен өзгөчө могул биздики өңдөнгөн механизациялаштырылган нерселер асектин айтымында биз кара жумушун иштеп бүтсөк анан техниктер келип койду криалини бар аштоону көздөй бөлүп түртө турган механизмди орнотушат имиш алар ошол темир тезегин орнотуп жатканда андай экен мындай экен бетонду туура куюшпаптыр деп доомат коюшса биз чертеждогу эсепти долбоорду көрсөтүп коюп гана кекирейип тура берет имишпиз кыскасы совхозго кошулганы кыймыл эткендин баарына таптак сары эсеп керек экен анысына биз да көнө түшкөндөйбүз карыпчан бечара ушундай бир совхоздо иштегенде эмне канчалаган куб тактайды кантип уурдайт эле кайдан түрмөгө түшөт эле анын убалына эсеп чету жок биздин колхоз эле калган экен да деп калптан эле уайым жеп калабыз өткөндөрдү эстеп калып көп өтпөй биздин пункттун бетон жумушун таза колдон чыгарып бир коро койду улам майда бөлүп кийре турган короочолорун да шатылап тосуп болдук анан ошондогу биринчи айлыкты алганда кубанычты айтпа бетине бир бүктөм түшө элек тастайган жаңы жаңы сомдуктардан бербеспи кастре ал дагы биздин баабызга деги жакшы киши экен кийин ошол биринчи айлыктын тикеме тик турган жалтырак он сомдуктарын апаларыбыз кантип чөнтөгүнө катып жүргөнүн көпкө дейри кеп сөз кылып жүрдүк менин апам болсо сомдуктарын дал ошол тик турма бойдон катып жүргөн экен кийин бетине бир так түшпөгөн бойдон базардагы жүгөрүнүн унун саткан чалдын колуна өткөрдүк чогуусу менен пункттун иши колдон чыккан соң беккул бизден кетти эми кайрадан төртөөбүз калдык ошондо анан оңбогондой жумушка салса болобу биз дасек быйылкы онду бүткөн балдардын бирөөнү ылайыктап звеноңорго кошуп алгыла дагы өткөн жылкы салган боз тумшуктагы кашардын үстүн бузуп кайра жабасыңар дейт ал койчу ошо болсун былтыр эле жапкан кашарды быйыл кайра биз ошентип дегенде күмөн болдук эле асектин чыртылдап ачуусу келип кетти ошол алтын сарайды карыпжандын наамына багыштап туруп жетер менен өрттөп жибергиле былтыркы иш былтыр болгон эми аны кайра шифер менен жабыш керек бол мухтар тез барып короодон ат араба алгын же жүргүлөчү чогуу эле баралы деп ал кайра алдыга түшүп бизди баштап алды ат араба алышка мойну жар бербей жолдо келе жатып мухтар өзүнчө аябай түйшөлдү окшойт ырас эле аттын да аттай балакети бар да аны да багыш керек чалындыбы чалыктыбы деп күнү түнү караш керек аны мындай кой таң эртеңден туруп жумалана араба кошконуң кечкисин кайра чыгарганыңдын өзү эле канча тозок ат арабаны тим эле койсоңчу деп жиберди ошол түйшүктүн баарысы алдына тартыла түшкөн мухтар керек силер барчу жол бурулуш эмеспи курулуштун машинасы эртели кеч төртөөңөрдү ташса калган элди эмне кылабыз а жыгач таштын жөнү башка аны машина жеткирип турат коркпогула араба барып келгениңер үчүн гана мына эми чыныгы экспресс десеңер болот аттын да жараганын аласыңар Баяғы баягы кесілбеген кесилбеген дойюр дейсиңерби азыркы аттар ого айткандай асек өзү улам бир жылкыны эстеп мақтап көрсөтүп жүріп, ақыры бізге жаққан чийтору атты жетелеп чыкты аштоодон жалына байланған кичинекей қалай биркасыда да жүрөт окусак д г р деген жазу биркада мына жылкынын канаттуусу билип алгыла дон тукумунан туулган жылы кырк жети аты бурганак балким уккан бекенсиңер асектин көзү учкундана түштү бир жылдары жылкы заводунун атын бүт өлкөгө чыгарган даңазалу бээни ошол күлүк ушул ал кезде мен да жылкы заводунда жокей болуп иштечү элем эх жаныбар бурганак коону бузган дулдул элең бир кезде чалыкбас буудан элең менин төбө чачым тик турду ошол бурганакпы дедим көргөн көзүмө ишенбей мухтардын бул жылкыдан кабары жок болсо керек о балекет бээби деди көзүн аңтарып бирок канткен менен да жакшы ат сынын жоготпойт экен чынчыны бурганактын жылдызы жаркырап күйүп атак даңкы улам көтөрүлүп бараткан жылдары кайсы бир зөөкүр мине качып жолдогу машина менен жарышкан имиш ошондо капысынан бакка урунуп оморосун мертинип алган экен деген кайгылуу легенданы уккан элем мен бир кезде ошондо зөөкүр катуу соттолуп жылкы заводунун азыркы эле ушул аппак чач кадырман директору күлүктүн мойнун кучактап алып кадимкидей жаш ыйлаган дешчү эл эгер андагы айтылуу жылкы ушул болсо билбейм мисалы мен аны арабага кошуп жонуна камчы салып айдай албас элем колум барбайт эле бирок ичимден мухтар өзү билсин өзү билсин өзү эле билсин деп бат бат шыбырагансып анан чыдай албай тескери карап кетти акыры ошол күндөн баштап бурганак биздин тулпар ордуна көргөн кол болып болуп да калды арабага ал көндү а биз анын ушул кайгылуу тагдырына көндүк баса тулпар демекчи ал дагы эле сайранда сафко шатектен чыккан аттарында да кийин сатпай қалды. тыюу салыныптыр ошентип өз алдыбызча ат арабалы болуп иштей баштаган жумада биздин ушул кичинекей топтун ичинде жоболоңдуу жорук башталса болобу ал окуя эч нерседен кабатыр жок туруп мен сейит экөөбүз бир күндүк иштен бошоп алып нурматты армияга жөнөткөнү райондун борборуна барган күнү болгон май айынын чакырыгы менен жөнөп жатышкан такыр жаш балдардын аркасынан нурматты да кошуп коюп өзүбүз оолагыраак военкоматтын багынын ичинде турат элек корто бойлуу тыкчыган бир капитан жигит эшматов ташматов деп чакырылгандарды толуктап жаткан ал ошол тушта жанымда турган сейит зып коюп эле алдыда өрүктүү бактын ары тереңине чуркап кирип кеткен карасам аны бир жамал жүздү көк көйнөкчөн кыз чакырып атыптыр Оң гана лирик сени кое тур келерсиң деп ичимден күлүп тура бердим экөө арлап көрүнбөй кетишип о көпкө жоголушту капитан болсо балдардын кагаз кечелерин терип тескеп бүтүргөн соң эми жөнөтөр эле калды окшойт карбаластайт ошол он эки эле балага башы айланкөчөк болуп шашып жүрөт калдастап он беш мүнөттөн кийин машинага отурасыңар деп буйрук берди да анан военкоматтын калгасына жылт коюп кирип кетти бир оқымда капитан мен ал арада бошой калган нурматты көздөй жүгүрдүм сейиттен дагы эле дайын жок узата келгендердин ичинде бир аккордеончусу бар екен, ошону тегеректей кетип отургандардын баары үн алыша Қош ала тоо кетті кеттин майданганы ырдап ызы чу түшүп атабыз эриндерин бөрсөйтө калптан эле наздана кетип ошол замат кайра жазыла узатып келген жигиттерине бой сала кыналышкан кыздар көздөрүнөн жука чаркыл жаш кетип тигиндейрек четте шыпшынып турган абышка кемпир жөн эле өз алдынча баратып кайрыла калган аял эркек айтор эл көп опур топур аздан кийин үстүн брезент менен жапкан машинада келіп, келип короого кирди а сейиттен болсо дагы эле дайын жок нурмат экөөбүз арды таштап бағарлай арлай чуркадык сейит сейит алаңдаган нурматты жоотуп мен келет келет бир оңбогон сойко азгырып кетти эле дегиче болбой тигилер да оңдой берди болуп нары бактын түпкүрүү жагынан жүгүрө чыгып бизди көздөй келе жатышкан экен кызды колунан сүрдүктүрө тартып сейит жанын үрөйт а тигиниси улам бир көзүн алаканы менен сүртүп кежең бул шумдугуң курган жорукка менин жаным кайнап кетти нурмат аскерге жөнөп жатса кайдагы бир немени илештирип сени оңбогур кое деп ичимден кекенгеним түк түйүп сыртыма чыга түшкөндүр өңүм ой сен кызыксың го деп кызды такыр эле карабай сейит менен уруша кеттим алар жетер менен бирок сейиттин өңү да меникиден жайдар эмес экени дароо эле байкалды шашып энтигип э кечирип кой нурмат кеттиңби жүргүлө анда чогуу кеттик Сілерді машина менен биз да үйгө чейин жетип алсакчы сен капитан менен сүйлөшчү дейт ал кайра мага буйрук берип иштин жайын аныктагандан кийин сейитке макул болуп мен жанагы капитанга келип өтүндүм нурматтарды ал машине рыбачиге чейин жеткізмек. ичинде бош орунан көп неме жоқ. биз үчөөбүз сейит анан тиги бермет аттуу бышактап турган кыз түшө келип айылдын тушунан калып калсак болмок айлыбыз ошол рыбачиге кетчү жолдо капитан адегенде чыкчыңдап жанына атпады мен бұл тақмазалар менен көрүнгөн айылдын дүкөнүнө токтоп отурат экенмин да э тапқан тапкан экенсиңер топчу башты ары рыбачиге эмне жалгыз өзүм барайынбы болбойт тууган болбойт дейт Ақыры асылып жатып нурмат көндүрдү капитанды бул менин иним деп сейитти бул карындашым деп берметти бул менин агам деп мени көрсөтөт ал долуланып үчөөнү үйгө ала барбасаңыз азыр көздөн кайым болом деди ал оюнчындан капитанға. давай давай жолдош капитан алып алалы жакшы моймол кыз экен бизден кам жебеңиз койдон жоошпуз дүкөнгө түшсөк сай таппай калсын дешип машинадагы балдар да азилдешип күүлдөп туруп алышты эле айласы кеткен капитан акыры нурматты карап ич күйдү жылмайды качырам мен сени балапан анан отургула бежилдебей деди бизге буйрук берип кеч бешимде биз үчөөбүз айылдын тушуна келип түшүп калдык күтүлбөгөн бул окуя сейит лириктин үйлөнгөндөгү жоругу болуп чыкпадыбы ошол кечте ал экөө үйлөнүштү а мен күйөө жолдоштук милдет аткарган болуп кийин чоң чатакка кабылганда тергөөчүнүн токтомунда ата тегі алдыга жазылып жүрдү гражданин аскеров кнын шкактоосу жана түздөн түз жардам менен баланча жылкы заводунун жумушчусу калкабаев сейит қашан ичинде туулган жылы баланчанчы май күнү ылжып мас болгон абалда байсорун селосунда жашоочу бермет аттуу кызды зордуктап ала качкан деп укмуштуудай кулакка суук сүрдүү башталат туура бу тергөөчү дегендин токтому ошол күндөн баштап биз ал жүрөктүн үшүн алган кагаздан кутулуш үчүн жандалбас ура баштадык аракетибиз мына мындай эле биз жолдошубуз нурматты аскерге узатканы барып военкоматтын короосунда турат элек менин ошол жерде экенимди уккан бермет издеп келип жолукту да сейит мени бүгүндөн калбай үйүңө алып кеткин болбосо экөөбүз айрылышабыз жогорку айылдан эки үч зөөкүр немелер ар түн сайын машине менен келишип тынчымды кетирип жүрүшөт эгер сен кетпесең деп ыйлады бермет экөөбүз сегизинчи класстан бери эле сүйлөшүп жүрчүбүз кийин биздин колхоз совхозго бөлүм болуп кошулганда анын парторг болуп иштеген атасы байсорунга көчүп кеткен эле а бермет экөөбүз кат аркылуу байланышты үзгөн жокпуз берметтин мага жазган каттары бүтүндөй менде сакталуу керек болсо көрсөтөм экөөбүз бири бирибизди сүйөбүз ошон үчүн мен андан ажырап кала албайт элем бул сейиттин жазган түшүнүк каты бермет болсо жогоркудай деп келип аягында муну кошумчалады бизди милицияга берип иш козготуп жаткан папам менен мамам ал экөө мени кичинемден бери эле университетте мугалим болуп иштеген таякең бар онунчуну бүтөрүң менен ошол таякеңдин колуна тапшырабыз анан физматты бүтүп чыгып сен да мугалим болосуң дешчү а мен физиканы дагы математиканы да жек көрөм ошон үчүн ал сабактардан эптеп эле үч эки деген баа алчумун кийин онунчуну бүткөндөн кийин таякемдикине бардым да университетке кирбей тигүүчүнүн окуусун бүтүрүп кайта келдим келсем папам менен мамам тигүүчүлүк ишке иштетпей коюшту ушул күздө кайра жетелеп барып физматка өзүм көздөй отургузуп келем деп жүрчү мама. сейиттин мага жазган каттарын көрүп калганда эрге тийсең да кайра жулуп келип окутабыз деп мени аябай урушушчу ичим күйгөндө мен сейитке батыраак үйлөнүп алалы деп кат жазсам кое туралы шашпайлы дей берчү ал ошон үчүн жогорку айылдын балдары жөнүндө шылтоо айтып солдаттардын машинасына отуруп алдым да сейит менен кошо кетип калдым бул жазганыңар чээнден чыккан маскарачылык жаш кызды зордуктап ала качканыңар аз келгенсип эми анын башын айландырып ата энесинен ажыраталы дедиңерби албетте кыздын турмушу бузулду эми ал аргасыздан силердин сөзүңөрдү сүйлөйт билебиз биз андай сүйдүм тийдим кандай жасаларын мен силердин көпкөн жериңерди беш мүнөттө быш эткизе коем уктуңарбы кана ал үрпөйгөн бала берчи мага кыздын жазган каттарын бирин калтырбай алып кел дейт ал сейитке делбең таноо тергөөчү мурутун сылай майланышып энтигип айткан сөздү деги чымын учканча көргүдөй эмес биз аны тегеректей дымырап сейиттин оозгу бөлмөсүндө тура бердик бирпастан кийин жоон тутан болгон кызыл тазыл конверттүү каттарды көтөргөн сейит келди үлдүрөп мынаңыз ушул арада бермет ортого түшө калса болобу сейидтин колундагы каттарды жулуп ала албыттанып кызарып кетти окутпайм акыңыз жок мен сизге түшүнүк жазып бербедимби жетет ошол а бул каттарды мен сизге жазган эмесмин ошенткенде тергөөчүнүн да бетине тарам кызыл кан тээп чыга калды во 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 көрдүңөрбү болору алғансаң соң ошентип күйөөңдүн таламын талашып этегине жармашасың антпесең эртең эле эрден чыккан катын болуп көчөдө каласың да ал дагы сенин каттарың эмес мейли ары катып койгула ансыз да мен күйөөңдүн эсебин табамын күйөөмө сиз жабышпаңыз мен сизге арызданган эмесмин сизди бул жерге эч ким чакырган да эмес бермет ошентип катуу айткандан кийин биз да жапыр тергөөчүгө асыла кетип чуулдап жибердик эле ал туруп кекенди да кетип калды ал кеткенден кийин бей жайды эми жанатан бери эрдин тиштеп унчукпай төрдө отырған сейиттин энеси чалбаспы каралдым каралдым же бир атаң маркум тирүү болсочу балагат эне кезиңде түрмөгө түшпөдүңбү эми куурабадыңбы анча эмне башыңа күч келди эле үйлөнбөсөң кое кал сен мобул теңтуштарың азгырган го чырагым силер оюнчук көрбөгүлө ботом милиция кылам дегенин кылат айланайындар эмнени баштадыңар эле кууратып деп такыр эле өңүнөн кетип калчылдап алып турбайбычы ары айтсак да бери айтсак да соронбоду зар какшап аны угуп көрүп турган бермет да көзүнүн жашын он тала кылып солоктоп кирди сейит да мүчүп жашыды мен тунжурап тергөөчүнүн кара өзгөйлүк кылганына ичим өрт болуп көкүрөгүмө таш жанчылгандай ачып отура берипмин үй ичи коюу түн басып караңгы түшсө да жарыкты күйгүзөйүн деген эч кимдин оюнда жок адам ошентип катуу жапа чеккенде өзү менен өзү жалгыз болуп же мына моментип караңгыга камалып бөтөн көздөрдөн безе жоголуп калгысы келсе керек балким төртөөбүздү тең азыр маскара шылдың болгондук алсыздык күйүт бийлеп алды ошон үчүн жарыктын кереги эмне эле бизге жарык деген көңүлү жайма жай, жай адамдык баркы төмөндөбөгөн биринен бири корунбай тек жүз караша ала турган керек алар бір-бірін көрүшсүн сүйлөшүп жадырасын. а биз өз азыр эмне деп қандып жадыр айтелек. ал түні мен ошентип үйгө жетпей сейиттикине қонып қалдым. Түні бойы бушайман болдық. сейит бермет үчөлөп тергөөчүдөн өч алыштын ақылын тегеретип таппай шықтық таң атқыча. менин сунушум мындай эле берметтин сейитке жазған қаттарын көтөрүп барып милицияның начальнигинин алдына жайып қой анан ал жаңкы жерден таноо тергөөчүнү чакырып алып биздин көзүбүзчө сен тергөөчү эмес эле доңузсуң эки жаштын ак дилине сасыган мурутуңду салып булгадың алардын тунук сүйүүсүн жаңы эле курулган наристе таза бөлөсүн буза жаздадың бул өзү кылмыш советтик моралдын элдик милициянын бетине көз сыйпагандык ошон үчүн мен сени катуу жазалашым керек деп ой да зекигенин угуп канааттанып жыргап туруш бирок ал оюм ишке ашпачудай каттарымды мен бир гана кишиге арнап жазганмын башка эч кимге окутпайм көрүнгөн окуй бергидей жомок эмес алар деп бермет чорт кесе кагып салды мени ары кетип бери кетип башка акыл айла чыкпаган соң эртеси жумушка чогулган жерибизден иштин болгонун төкпөй чачпай асекеге айтып бердик биз аны прораб болгону оор басырыктуу калибет тартып калды деп ичибизден баамдап жүрөр элек көрсө андай эмес баягы эле буркандап кайнап кетмей кыял экен мен бүгін райкомго барам ал муручандыбы аны мындан башка да кылган жетишет деди ал отурарга жер таппай алапайы түшө кумсарып ал кезде асек партиянын мүчөлүгүнө кандидат болуп өткен болчу Біз ошону менен ишке кеттик жумуш колдон түшүп көңүлсүз эй hey, рахман тигини кылчы муну кылчы деп эле бизге жаңы кошулган жаш баланы кыйнай бердик ал да биздин үтүрөйгөн кейпибизден чочуладыбы айтор элпек чуркап бир тынбайт чынын айтыш керек биздин ошол рахман деген төртүнчү мүчөбүз да ой мыкты иштерман бала болду колубузду узартты дейм ошого ичибизден сүйүнүп ыраазыбыз бирок сыртыбыздан үші сыр бербедик өзүнчө иштесин биз ушундай жападар кайгы болуп жүргөндө эки ирет балтаны ашык чапса колуна жууп калбайт көнсүн ошентип биздин комсомолдук бригадага кошулганын актасын былтыр эле өз колубуз менен дем үрөп жоктон бар кылып жан ынтабыз менен жапкан сарайды буза салыш оңой болгон жок анда сарайдын үстүнө жапкан ылайды тегиздеп тарткан мастерогубуздун изин каккан мыктарыбызды чапкан балталарыбыздын изин ар ким өз өзүбүз жазам дебей таанып жаттык кыштата мында бир короо суу бай кой жаткан болчу кашардын ичи сыртын бүтүндөй эзиле бышкан каргатты чачып койгон сумал былжырап текши коргоол жаап калыптыр башка эч бурусу жок былтыр өзүбүз калтырып кеткендей баса жыты гана өзгөрүлүптүр сарайды. куруп болуу миң күндө буза салыш бир күндө дегендей жайды жайлата кыш түшкөнчө иштеп өлө тала араң тапкан сарайыбыздын ошол көңүл кош эле басып туруп жүргөндө да эки күн айланбай жок болду асектин көрсөтмөсү боюнча эми короо тамдын кырына бүтүндөй айландыра бышкан кирпичтен тизип үстүн шифер менен жапмакпыз ошол арада деген екі бөлмө үйді да кире қойма кылып колдон чыгарышыбыз керек экен жыгачтан кенен түркүк ордуна үч жагы эки ачаланып шыңга қойылған бетон столбалардан жеткирип беришкен билек түрүп бел чечсек эле иш өзүнөн өзү кызыган турат бирок анте албай да көңүлүбүз алагды ошентип а боло бу боло ымтырап ишти баштамакчы болуп жаткан айдыгулов деп бизд сыртынан угуп жүрчү райком комсомолдун секретары келіп қалды кашарга эң эле жүзү случаа келген бекене бойлуу жигит экен ал таар жапқан жеңил машинасын өзү айдап бізге жеткиче дагы нечен катар жол басып ойда да өңді. өңдүү кыркабыз менен кол алыша эсендешип отурду да бірден тамеки чегише кеткенден кийин ал сейит деген ким болот ичиңерде анан ал жайды сурап башка сөзгө өзүнчө комсомолдук бригада турбайсыңарбы жанагы силердин уюмдун секретарынан отчет сурасак бир да зено түзүлгөн жок дебеди беле кызык жигит болсо керек ошол өзү дей кетти көңүлү чөгүп алды эмнеге кабатыр болгонсуйт айдыгулов өзүнчө ошол да ар кимдин эле өз кызматында түйшүк өз кызматында түгөнбөй жаткан кокуй алат акыры ал баарыбызды тең тизмелеп блокнотуна жазып алды звенобуздун составы бешөө элек деп аскерге кеткен нурматты да жаздырып койдук биз эмнегедир азырынча эми төртөө элебиз баарыбыз тең комсомолдун мүчөсүбүз мухтар ошентип айдыгуловго буйда жооп берип жатты дегинкиси звеновой болгону ал ким менен эмне деп сүйлөштүн жайын үйрөнүп алды бат эле асек келсе бир кездеги анын өзүө окшоп кээде бар эле нерсени тиги жетпейт бу жетпейт деп дуулдуңдай кетет мураптар менен суу талашып сүйлөшөт мына эма айдыгулов келгенде комсомолдук иштерди саймедиреп жатат ушинтип эле толгон токой иштин жайын үйрөнүп билип алат болсо керек жанагы кызматкер адамдар көпкө сүйлөштүк анан кайтарда мухтардан уруксат сурап сейитти өзү менен кошо ала кетти айдугулов болуптур жигиттер көрүшкөнчө саламат болгула эң сонун үлгүлүү иш баштапсыңар муну бүт районго айтыш керек а сейиттин иши жайында болот коркпогула баса дагы бир комсомолист устап зеноңорду толуктап албайсыңарбы айдыгулов эң акыры дагы бир кайтара мухтардын прибоюнан күйгүзүп ээрдигине кыстырып алды да анан сейит экөө жүрүп кетишти көрсө ошондо ал асектин кабары боюнча келген экен бизге ал күндөрү мурутчан тергөөчү да жөн жатпай сейит экөөбүздү карматмакка прокурордон санкция сурап жүргөн эле угушубузда кыскасы иштин нем эмне менен бүтөрүнө көз жетпейт башыбыз маң ар күнү таңдын эре сересине кыштактан бөлүнө чыгып шааңкайган жал тоолорду бет ала жашыл тулаң беде аралап жорту кеткен эки аяк жол менен келе бердик кашарга ар күнү буурул кеште долон оту суусун бойлоп жөнөп ылдый кайтып кетебиз чоң шашкеде жетип келген жайдын ысык аптабы ылдый түзөңдөн айыл ичинен төртөөбүздү издеп таппай калат ошентип иштеп жаткан жерибиз боз тумшуктун өңүрүндө салкын жайыкта кийинки күндөрү ичибизде қайтарлық деле жаңылык жок сыяктуу сейит болсо жаңы жазган ырларын эмбизге чендетпей өзүнүн берметине гана окуп берчү болуп калган мейли ошондой болғанда да оң экен ойлоп көрсөк ыр кимге арналса ошол өзү окуганы жакшы антпесе үчөөбүз үч жактан ой тоону чачкылап айтып түшүнбөй эле ырларын терип тескей берет экенбиз кээде анын баарын уга бериш сейитке эле оңой боло коюптурбу үчөөбүз дегеним нурматты аскерге узаткан бойдон ордуна киши алиге таппайбыз айылда көп эле ар балдар бар бирок көңүлгө толук төп келбейт силер качанга чейин киши тандап жүрөсүңөр ыя деп бир күнү кабагын чытып келди асек бүгүн кечинде сейитдикине келгин дедик аны биз чогуу олтуруп сүйлөшөлүк ой бир жеткен маңызсыңар да ассамблея чогултуп кечте колум бош эмес жолго даярданышым керек силер периште издегенсибей айылда нешен таш билек жигиттер жүрөт ошолордун бирин чакырбайсыңарбы асек ал кечте ош тарапка жөнөгөнү кам көруп жүргөн болчу ырас эле район боюнча бир нече адистер чогулуп ошол түштүк чарбаларына тажрыйба алмашууга барышат экен сейиттикине келе албасын айтты да ал бизге наалыган бойдон карбаластап ишине жөнөгөн анда кечте төртөөбүз өзүбүзчө чогулдук сейиттикине келип сүйлөшөрсөрдүн дагы бир жагдайы бар эле айтмакчы берметтин иштей турган кызматы айылда болгон кызмат теримдин эч биринин берметке ылайыгы жок дегинкиси жалпылап алганда кайсы эле иш болсо да колго жугар эмес ко бирок башка да бир себептер чыгып туруп албадыбы берметтин өз кесиби боюнча айыл ичинде тигүүчүлүк кызмат жок сатуучу деги боло албайт төрөт үйүнө да атайын билими болбосо албаса керек кыскасы аялдарга кошулуп алып эле бригадир бар деген жақа барып Деп, кочу, шығып тұр баса, ар кандай деп койчу талаачылык ишке чыгып турбаса башка арга калган жок оңдуу эч нерсе ойлоп таба албаган соң берметтин өзү менен кеңеше турган болгонбуз бас. баса айта кетели баягы тергөөчү салган чатакчы ал мындайча болуп бүткөн ошол өзү партиялык катуу сөгүш алыптыр эми ал мурутчан сөгүштүнөө үчүн ушул ишке сен чалдыктырган болчусуң деп берметтин атасынан алганы чамынып жүрөт имиш баланын эле оюну буюрбасын жо деги кээ бир чоң эле кишилердин өзү кызык кылган кылыгын угуп көрүп отуруп деги эмне деп айтарыңды да билбей кетесиң эс акылдуу деген эле улуу адамдар да ушундай калпыс болорбу эл оозунда акыл жаштан чыгат деп коюшат эмеспи анткени менен ошол кеште сейиттин энеси бизден чыккан акылга такыр көнбөдү койгула садагалар келиним үчүн башыңарды оорутпай эле жөн койгулачы иштебесе бир жыл жарым жыл үйдө отура турар а тигил кара жаак катындарга кошулуп кетмен көтөргөндө эмне болот түгүн бирөө аксак деп чыкпайбы эртең эле арман күн жумурткадан кыр чыгарган ээн ооз немелер ушул чычкандай сары ооз баланы соо коюшат беле силер тим эле бейакыл бойдон турбайсыңарбы катүгүн иштебесе койсун деги келиндин кулак жаны тынч болсун ачкадан өлүп кете турган заман эмес азыр кудайга шүгүр байбиченин бул айткандарына эмне дешке болот эми эскичилик караңгычылык десек ошого эле көчө койгон турабы көнөт эмес кайра ошондо анык чаң асманыбызды чыгарган турбайбы байбиче кейпинен көрүнүп турат сейиттин энеси биздин ушул сунушка каршы кашык каны калганча күрөшчүдөй чүтүрөйүп окторулуп алыптыр төртөлөсөк да жөнгө келчү түрү жок антсек төртөөбүз тең о дүйнөдө да эстен кеткис сокку жечүдөйбүз кемпирден а сокку демектин эң оорчунуу баягы эле сейт шор таалайга тиери бештен белгилүү болуп турбайбы эне аныкы аял аныкы ошону байкап биз азырынча байбиченин ачуусу чыгып кеткиче деп лаам оозду ачкан жокпуз деле бермет жөнүндө сөз болгонун укпаган түр менен шахмат ойноого киришип кеттик өзүбүзчө а байбиче дагы эле бизди тиктеп чекжейип а десек эле кайра тура кармашка чыкчудай кыязда ээрдин бекем түйө комдонуп төрдөгү шырдак үстүндө отурат ан аңгыча өзі өзү сөзгө аралаша мындай деп калган менин кайда иштериме ырас эле силер эмне анча баш оорттуңар баары бир жумуш болгондон кийин силердин звеноңорго кошулсам деле иштебеймнби ансыз деле өзүңөр бешөө болот элек деп киши издеп жүрөсүңөр го ошол күтүлбөгөн сөздөн кийин үй ичиндеги тынчтык дүр этти ырас мындай опоңой эле турган акылдын табыла калганына сүйүнүп кеттик баарыбыз тең анан жапырт бурула сейиттин энесин карап калдык бул өзі байбиченин сөзі акыркы сөз болорун біз баарыбыз тең моюнга алган кыяз болуп чыкты көрүнөт ошону сезип ал киши да бир эсе жумшай сүді. анан улам эле бир акылга көнбөй чалкадан кете берген кары кишиге жарашабы чын жери анын үстүнө кайнэне үчүн келиндин эң эле жайлуу орду күйөөсүнүн жаны болбойбу андан ишенимдүү жер үстүндө да кандай жай болмок е андай болсо да бир жөн анан жанагы ажандай болгон сары тиш катындарга кошулганда болобу жо деги кудайды бир карасаңарчы деди акыры кемпир жайдарыланып иш макулдашылып санабыз тыныгандан кийин гана анан баарыбыз тең күлө кеттик ырас эле биздин звенонун бири кем эле да өзүбүз да ылайыктуу ал да кимди издеп жүрөт элек анан ошол ойго келбегенин караса ошентип эсибиздин жоктугуна өзүбүз калыптан эле айран калып шатыра шатман күлө бердик аңгыча түні но бир оқым эле сырттан бирөөнүн каңырш үнү угулгансып калды жабыла жүгіріп чыксак асек сүйлөштүңөрбү деді ал дарбазаны ача электе эле буй түшүрүп кыязы жуунуп чайынып жол камын жатса керек суйдан кара жол жолынан төгілі али суу бутуна үй тапочкасын елген бойдан жүгіріп келген экен чолок жең көйнөгүнүн көкүрөгү қыр жайған айры төші үстөкө босток деми кет биз бир азга буйдала түштүк берметти зеного кошконубуз асекке жакпас бекен деген күмөн болду окшойт ар кимибизде акыры айта турган сөз болгон соң деп мен ооз учуман күңк эттим берметти берметиби жумуш оор иштейм деди ошол арада үйдөн чыга келген бермет иштебегенде эмне жарым жандуу белем ошол оор деген жумуштардын ичинен эле эки кишини чарчата турган жеңилдери бардыр эгер такыр эле иш колумдан түшүп калса ошондо анан айтыңыз эртеси биз асекти жолго узатып жибердик көрүшкөнчө деди ал баарыбызды бир камчучудай кучагын кенен жай алып андан соң сүрдүгүп келип тигиндейге токтогон автобусту көздөй обдулду анын эрбелеңдеп жеңил көтөрүлө чуркаганын автобусдун тепкичине буту илинер менен биз жакка жалт бурула жүзү албырып күлгөнүн жылуу карап турдук билимине билим кошуп үйрөнүп өнөрүнө өнөр жамап көбөйтүп келмек болуп жол тарткан Асеке анда биз ак жолуң шыдыр болсун деп тилек тилеп ар кимибиз өзүбүзчө бир сөөктөш бир киндиктеш кишибизди узатарда жан дилибизден чыккан адил сөздөрүбүздү кайтара ырап автобусту ээрчийип жүгүрүп бара жаткансыдык биз сени көрбөстүк асек сенин жалоондой өрт кыялыңдан өзүбүзгө дем коштук сенин карасы жок ниетиңден өзүбүзгө ниет коштук сен эми жолго чыктың асек ата журтту аралап жакшыны көр турмушту ылгап нускаңды өркүндөт ошол өнөр ошол билим бизге өрнөк болсун биз үчүн үлгү сабак болсун дегенсидик бешөөбүз бир үн менен тынымсыз куюп турган өзөндөрү бар ырыс көлү бөксөрбөгөн сыяктуу биз анда кайрадан толуп кайрадан бешөө болгон элек ар күнү таңдын эресересинде кыштактан бөлүнө чыгып шаңкайган акжал тоолорду бет ала жашыл тулаң беде аралап жорто кеткен эки аяк күңүрт жол менен келе бердик долоноту суусун бойлоп жоносу ылдый буурул кечте кайра кетебиз кайрадан бешөөбүз ушуну менен өмүр баянга дагы эки сап кошулду саңоор түлөк жигиттердин алдында дагы канча саябалуу оош кыйыш өмүр бар канча дүбүрт жол жатат чыгарманын аягы автору казат акматов үн коштоп аудиолоштурган эрнис кыяз